Саламатсыздарбы, урматтуу адабият ишкыбыздары. Кыргыз элдин белгилүү жазуучусу Касымалыжан Тушевдин «Өч» драмасы. Катышуучулар: Степан Киселев, партия өкүлү Владимир Тимофеевич Железнов, майор, партизандар отрядынын командири, 50 жаштарда. Татьяна Александровна Железнова, анын аялы 50 жашта. Ирина Владимировна Железнова, алардын кызы партизанка, чалгынчы 19 жашта. Петя, алардын баласы 14 жаштарда. Ильяс Абдраимович Дүйшеев, Железновтун орунбасары, партком, Иринанын сүйгөнү 27 жашта. Раиса Семеновна Семенова, партизанка, чалгынчы 26 жашта. Наталья Николаевна Захаренко, немецтик карат отрядынын штабында иштеген техничка, 30 жаштарда. Асан Алыбаев, Кызыл аскер партизаны, 25 жашта. Сорокин Волков Семен Семенович, чыккынчы, 40 жашта. Марк Артур, майор, немецтик карательный отрядтын командири, 45 жашта. Эргард капитан, 30 жашта. Биринчи офицер 25 жашта, экинчи офицер 30 жашта, кароочу немецтик солдат 20 жашта. Токой арасындагы чатыр. Железнов стол үстүнө картасын жайып карап отурат. Ар бери басып, сырттан Татьяна келет. Татьяна: Володя. Железнов: не болду? Татьяна: сен менен үй бүлө катары сүйлөшпөй, кадимки жумушу бар партиянын катары сүйлөшчү болдуң. Железнов таңдана: түшүнбөйм, Танюша, деп суроо салат. Татьяна: Жолдош Железнов. Железнов: сүйлөңүз, Жолдош Железнова. Татьяна: мен сизге эскертип келе жатканыма 3 күн болду. Партизандардын тамагы түгөндү. Бар болгону 80 килограмм сухарь, 50 килограмм ет калды. 800 кишиге эмне болот? Железнов: сухарды 100 граммдан бөлүп бериңиз, этти сорпо жасатыңыз дагы ичириңиз. Татьяна: макул, бүгүн ошондой болсун. Эртең бүрсүгүнү 3 күндөн бери чейрек нормадан жеп келе жатышкан партизандар 1 суткалык ачкачылыкка чыдай алышабы? Железнов: партизандардын башкы командачысы партиялык жол башчыларыбыз билет, бирок алардан мага кабар боло элек. Башка чара тапканым жок. Жалгыз чара эч кандай чуу көтөрбөй чыдап туруш керек. Татьяна: чыдас эле, партизандар тое калабы? Железнов: смирно. Татьяна какая калат. Кругом, кухняга карай, шагом марш. Татьяна аскерче басып чыгып кетет. Железнов терең ойлуу ары бери басат да. Тамак маселеси кыйын. Кыштактарга барып, бирөөнүн уюн же турпогун жугуп келүүгө болбойт. Элди немецтер талап бүтүрүштү. Тамак жагынан жардам кылыш элге да кыйын. Тамактары бар убакта эл бизден эчтемесин аяган жок. Аңгыча Асан келип калат. Асан: Жолдош майор, Наташа келди. Железнов таңдана: Наташа келсин? Асан: кириңиз, Жолдош Наташа. Наташа кирет. Наташа: саламатсызбы, деп амандык сурайт. Железнов: жакшы, жакшы кызым. Беймал кайдан чак түштү? Наташа: эртең менен дал ушул токойду бомбалашат. Бүгүн түнү менен башка токойго ууп кетиңиздер. Биздин селого немецтик командование чоң маани берип жатат. Кечинде көп сандаган жүк келет. Азыр 3 рота солдат бар. Түндө Сережа, Коля деген комсомолдор камакка алынды. Бүгүн түнкү саат 10-до немецтик бронепоезд өтөт.
Железнов: рахмат, кызым. Еленаға айтчы, душманның күчін тақтап білсін. Камакта канча киши бар? Кимдер бар? Ушуну ачык билип бергиле. Сен билген кабарыңды Медведев аркылуу билдир. Елена менен өзүң байланыш. Наташа: жарайт, кош болуңуз. Железнов: кош бактылуу болгула. Наташа чыгып кетет. Дагы күн бата, бул жерден акырын кетиш керек. Бирок тамак маселесин кантем? Ойлонот, сырттан Ильяс менен Раиса келет. Ильяс: жолдош майор, тапшырмаңыз аткарылды. Железнов: эмне үчүн кече келбей калдыңыз? Ильяс: келе жатканда таң атып кетип токойго жетпей калдык. Раиса: кече кечке кемердин ичинде жатууга туура келди. Барган жерибиз алыс. Анын үстүнө жанагы шайтан баса албай жүрүп бизди кыйнады. Железнов: шайтаныңар ким? Ильяс: сизге тартуу кылып бир генералды кармап келдик. Железнов: кана? Ильяс: Асан, мейманды бери келтир. Асан генералды алып кирет. Железнов: колун, оозун чечкиле. Отуруңуз. Генерал эки жакты карап, кандайдыр жактырбагандай жийиркенгендей отурат. Фамилияңыз ким? Анда унчукпайт. Макул десеңиз, жакшылыкча сүйлөшөлү. Мында да унчукпайт. Ильяс: колго түшкөндөн бери такыр сүйлөбөй койду. Раиса: дудукпу дейм. Железнов: дудук киши аскердик кызматтарда болбостугу белгилүү эмеспи? Генералга сиз сүйлөбөйсүзго? Десе да унчукпайт. Асан Алымбаев: бул унчукпас мейманды Лебедев менен Пономарев экөөнүн колуна тапшырыңыз. Жакшылап сүйлөшсүн. Асан: жарайт, жүрүңүз мейман. Асан жаңдап, ал мейманды алып чыгып кетет. Железнов: барып эс алгыла. Сөздү анан сүйлөшөлү. Раиса тура калып жыгылат. Раиса: эмне болду? Бир жериң оорудубу дейт. Ильяс: 2 суткадан бери тамак ичелек, Владимир Тимофеевич. Сендириктей түшөт. Железнов: ошондойбу? Отура тургула. Чуркап чыгып кетет. Ильяс: Раиса, эч жериң оорубайбы? Раиса: кароом жок, ичим ысыйт, көздөрүм тынарат. Ильяс: ал ачкалыктыкы, азыр тамак болот. Железнов 3 бирдей кесилген сухар нанды кармап келет. Железнов: бүгүн нан ушундай, бир аздан кийин сорпо болот. 3-чү кесип нанды кармап туруп, өзүнчө: мен кече кечинде тамактандым эле го. Нанды 2 бөлүп тиги экөөнө берет. Ильяс: жок, өзүңүз жеңиз. Железнов: мен өз нормамды жегемин, бул силердин норма. Экөө алып жешет. Раиса: абдан таттуу нан экен. Ильяс: тойгондон кийин топурак татымайы да болот эмеспи? Деп күлүп калышат. Железнов: кош, кандай? Раиса: рахмат, Владимир Тимофеевич. Ильяс: барга канет, жокко топук, жолдош майор. Раиса кетет. Ильяс: сен биздин партком эмессиңби? Бардык командирлерди жыйнап кеңеш берчи. Тамак түгөндү. Бир кыштакка барып, тамак табууга болбойт. Бирөөнүн бирдемесин алып жеген менен өзүбүзгө душман таппасак, дос таппайбыз. Ильяс: туура. Железнов: эптеп чыдашсын, ана-мына сөз болбосун. Балким жардам болуп калар. Немецтердин тылында жүрсөк дагы, жол башчылар жана совет эли бизди унутпас. Өзүңө гана айта турган бир сөз. Бүгүн кечинде эвакуация, эртең бул токой бомбаланат. Ильяс: түшүнүктүү. Уруксаат кылыңыз. Железнов: баргын. Ильяс кетет. 2 суткадан бери чарчаган эмени эс алдыруунун ордуна ишке чектим. Кантсин, башка чара жок. Ыйлап Петя келип калат. Сага эмне болду? Петя: мени Родионов чалгынга бирге албай койду. Железнов: абдан жакшы кылган. Петя: эмнеси жакшы? Железнов: андай жоопту чалгынга бала барууга жарабайт.
Кокус колго түшсөң, бардык ишти билдиресиң. Петя: мен аларга эчтеме айтпайм. Сырттан Ирина келип калат. Ирина: мүмкүнбү? Железнов кел деп Петяны сыртка чыга турушун өтүнөт. Ирина: бардым. Железнов: бар бекен? Ирина: бир жүдөгөн киши туруптур, ээрчитип келдим. Ыгы жок бирдемелерди сурайт. Барар болсоңуз унчукпай басыңыз дедим. Бул ким өзү? Железнов: менин жаш чактагы досум. Путилов заводунда бирге иштегенбиз. Келтир бери. Ирина сыртка карап, чатырга кирегиз деп Степанды чакырат. Железнов: сен бара бер, Ирина кетет. Келиңиз, саламатсызбы, жолдош Киселев? Степан амандашып, менин атым Степан деп өзүн тааныштырат. Железнов: кечириңиз, жолдош Степан, кандай, жакшы жеттиңизби? Степан: жакшы жеттим. Жанагы сиздин кызбы? Железнов: ооба. Степан: Азамат, өңгүчө токой арасынан басканычы, кадимки Илбирс. Железнов: сурооңузга орой жооп берсе керек. Степан: ал тааныбаган кишиге кыла турган партизандардын мамилеси эмеспи деп күлүп калышат. Кана, менен убактым аз. Парткомду чакырыңыз, сүйлөшөлү. Чапаев, Шор сатындагы партизандарга баруум керек. Железнов сыртка карап: Асан Алыбаев, тезден Ильясты чакырыңыз. Асан: жарайт деп сырттан үн катат. Железнов: алар сиздин келериңизди билеби? Степан: жок дейт, ары бери басып, иш кандай экендигин сурайт. Железнов: мурунку иштерди билесиз. 3 күндөн бери иш мындай. Мурдагы түнү немецтердин адашкан 2 взвод солдаты кабылып атыш болду. Бизден 3 киши өлүп, 5 киши жеңил жарадар. Душман бүт жок кылынды. 2 кол пулемет жана бир канча жарак ок дарысы менен колго алынды. Кыштактагы Миша деген бала, бир баланын жардамы менен душмандын ок дары койгон чоң склады кечээ күндүз өрттөлдү. Чоң жарылуулар болду. Степан: бул абдан жакшы. Железнов: түндө октары жана кийим жүктөгөн душмандын 5 машинасы колго түшүрүлдү. Степан: абдан жакшы. Железнов: Ильяс менен Раиса Семеновна чалгынга барып, бир генералды кармап келди. Степан: тийиштүү материалдарды айтаар, айтпаса штабка жеткириңиз. Железнов: жарайт. Ильяс келет дагы. Степан жогортон келген өкүл дейт. Ильяс: Ильяс Абдраимович Дүйшеев. Степан амандашып: билем сизди, жолдош Дүйшеев. Отуруңуз деп орундуктан жай алышат. Менде кагазга жазылып колдор коюлуп, печать басылган буйрук жок. Партиянын мен аркылуу сиздерге бере турган тапшырмасы мындай. Кандай гана болбосун, силердин участкадан фронтко карай душмандын эшелондору, машиналары өткөрүлбөсүн. Машиналар кыйратылып, поездер жолдон тайдырылсын. Картаны көрсөтө. Мына бул С кыштагынын батыш тарабындагы көпүрө талкалансын. Бизден чабуул коюп келе жаткан армия үчүн С селосу чеп болуп эсептелет. Ильяс: рас, С селосун душман чоң базага айландырып жатат. Степан: ошондуктан С селосун мыктылап белгиле. Чапаев, Шор сатындагы отрядтар силерге биригет. 5-июль күнү биздин армия Н шаарына чабуул коет. А силер 3 отряддын күчүн комбинировать этип, С селосуна, карательный отряддын штабына кол саласыңар. Кандай гана болбосун, силер С селосун алып, чабуул коюп келе жаткан армиябызга чоң дарбаза ачышыңар керек. Бул партиянын тапшырмасы. Железнов: аткарууга бардык күчтү жумшайбыз. Ильяс: ишенип коюңуз, жолдош секретарь. Степан: мен секретарь эмес, жөнөкөй гана Степан. Ильяс: кечириңиз, жолдош Степан. Железнов: жогортон кандай жардамдар болоор экен? Степан: бүгүн түнкү саат 1:00 самолеттон 2 тонна сухарь,
1 тонна күрүч, жарым тонна май, туз ташталат. Аралыгы 10 метрден 3 бурч кылып, от жагып белги бересиңер. Железнов: рахмат Жолдош. Киселев: Степан деп айтат. Железнов: рахмат Жолдош Степан. Степан: эми мени Чапаев отрядына жеткирип коюңуз. Железнов: Асан Алыбаев, Иринаны чакырыңызчы деп буйрат. Степан: партизандардын курсагы? Түшүнүктүү дейт. Аңгыча Ирина келип калат. Ирина Владимировна Железнова, сиздин карамагыңызга келди. Железнов: сен бул кишини Чапаев отрядына жеткирип кел. Ирина атасынан четтеп, бул ким өзү деп таңыркай карайт. Железнов: менин эски досум Чапаев отрядындагы балдарыңа учурашат. Ирина: демек, душманга каршы чара көрүүнүн ордуна сиздин досуңузду ары бери ташып жүрөт экенмин го. Железнов: тилиңди тишиңдин астына бек карма. Өтө чебердик жана сактык менен жеткир. Эгер бул киши бирдеме болсо, трибуналсыз гана өзүм атып салам сени. Ирина: сиздин атыңыз ким? Степан. Ирина: жүрүңүз Степан ага деп чыга жөнөйт. Степан чыгып баратып токтоп, жеңиште чогуу бололу дейт. Железнов, Ильяс чогуу бололу дешет. Железнов: түнкү саат 1:00 летчиктерге белги берүүнү жана кечинде көчүүнү уюштур. Ильяс: жарайт дейт. Анан сизге акылдаша турган бир иш, биздин бул жерде экенибизди душман кантип билди деп суроо салат. Железнов: сен кандай дейсиң? Ильяс: биздин ичибизде душман бар дейм. Железнов: ким? Ильяс: ойлоп көрсөм, жанагыдан башка партизандардан шегим жок. Алардын арасында душман болсо, биздин бул жерде экенибизди алда качан билмек. А жанагынын келгенине 4 күн болду. Мына бүгүн душманга белгилүү болдук. Демек, андан башка шек жок. Железнов: Асан Алыбаев дегенде Асан кирип келет. Сен Лебедевке айтып, Волков деген партизанды чакырып келчи. Асан: жарайт деп чыгып кетет. Ильяс: мен кеттим. Железнов картага өңлөт, акырындап барып кыңылдап ырдайт. Котелок көтөрүп Татьяна келип угуп турат. Ата-эне алды эйлеп, бизди багып жүргөн жер. Укум тукум көбөйүп, бактылуу эл күлгөн жер. Татьяна: эх, Володя, чоң театрдын жол башчылары жаңылышкан. Железнов: эмнеден? Татьяна: сени сельсоветтин төрагасынан облисполкомдун орун басарлыгына чейин көтөргүчө, Меманстан чоң солистке чейин көтөргөндө, ачка болсоң дагы ырдай бермек экенсиң. Железнов кат-кара күлүп: мыкты солист болмок экенмин да деп күлөт. Татьяна: күлбө, 1 грамм тамак жок. Элдин тагдыры эмне болот? Бардыгы ачкадан кырылып калса, сенин атың ким болот? Железнов: капаланба, Татьяна Александровна. Татьяна: кубансам, тамак көктөн түшөбү? Железнов: дал көктөн түшөт дейт күлүп. Татьяна котелокту алдына коюп: ич, мындан ары сенден тамак да сурабайм, тамак да бербейм. Өз курсагына карап жатат дейсиң го. Жок, мендей кемпир ач өлсө совет эли түгөнбөйт. Партизандардын ачкалыгына жаным кейийт. Железнов: партизандар ырдап тамашалашып жатышабы? Татьяна: эмне? Железнов: өтө кыйын учурда ырдап, бийлеп кубанып турган кишини жакшы көрөм, Танюша. Акырын ырдайт. Ата-эне алды эйлеп, бизди багып жүргөн жер. Укум тукум көбөйүп, бактылуу эл күлгөн жер. Татьяна: ых, туулган жер кандай сонун. Асан келип калат. Волков келди. Железнов: келтир бери деп өзүнө чакырат. Волков: Волков Семенович, сиздин карамакта дейт. Железнов: саламатсызбы деп амандашып, келген кишилерди отурууга чакырат. Волков: рахматын айтып отуруп, мен сизди тааныбай жатам, сиз майор
Железновсузбу? Железнов. Мен анын комиссары Александров. Сиз менен аңгемелешүүнү Железнов мага тапшырган. Волков. Жакшы. Железнов. Сен кайсы жерде туулгансың? Волков. Калинин шаарында. Железнов. Ошол шаарда жашагансыз? Волков. Ооба, жок, чоң ойгондон кийин ар кайсы жерлерде болдум. Мисалы Кыргызстанда, Өзбекстанда болдум. 41-жылы май айында кайта Калинин шаарына келдим. Железнов. Кесибиңиз дүкөнчү го? Волков. Ооба, аны кимден уктуңуз? Железнов. Сизди бүгүн чалгынга жиберели деп чакырдым. Кандай көрөсүз? Волков. Жан дилим менен барам, эгер мага ишенсеңиздер. Железнов. Ишенбеген кишини чалгынга жибербейбиз. Волков. Ыраазымын сизге, бирок кандай ишке барам? Железнов колун жаңсап. Мына бул чоң селого барасыз. Душмандын ал жайын билип, анан тил алып келесиз. Тил карапайым солдаттын тили болбосун, офицердин тили болсун. Волков жакшы болоорун айтып, бирок мага бир жакшы киши кошуп берсеңиз деп өтүнөт. Железнов. Жалгыз барасыз. Таң сүрө сиздин рапортты күтөм. Волков. Макул, сизден суранам. Железнов. Же Дүйшеев менен жолугушууга болор бекен? Железнов. Эртең менен жолугуштурам. Волков. Туруп, уруксаат этиңиз дейт. Железнов. Асан Алыбаев. Волков менен бирге барып, Лебедевке айт. Мен тапшырма бердим. Асанга шыбырай, токойдон чыкканча артынан байкашсын деп дагы бирдемелерди шыбырайт. Волков. Өзүнчө шумдуктуу киши көрүнөт. Асан. Жүрүңүз деп экөө чыгып кетет. Железнов. Лебедевдин айтуусуна караганда, согуш башталгандан бери партизан болуп жүргөн имиш. Кызыл жылдыз жана кызыл туу ордендери бар. Бирок эч кандай документтери жок. Ырас документ биздин партизандардын көбүндө жок. Бардыгын катып салганмын. Эгер мен өлүп калсам, алар документсиз калат. Ошондой немеби же өлгөн кызыл аскер же партизандын ордендерин тагынып алганбы? Мүмкүн. Көз карашы чындыкты айтпайт. Же жаңы келгендик кылып жатабы? Ильяс келип калат. Ильяс. Жанагы дудук генерал сүйлөдү. Железнов. Эмне дейт? Ильяс. Анын айтканы көп. Азырынча биз ишенээрлиги бул. Эс селосун зор таяныч пунктка айландыруу, көпүрөнү мыктылап сактоо, бир жуманын ичинде партизандарды жоюу, Эс селосундагы гражданиндердин макул дегендерин алып кетүү, макул болбогондорун жоготуу. Эс селосунда 3 рота солдаты бар. Дагы 2 рота келет, мүмкүн дагы күч кошулат. Өзү карательный отрядтын башкы командачысы Эс селосуна келе жатканда биздин колго түшкөн. Железнов. Биздин бул жерде экенибизди кантип билишиптир? Ильяс. Бул жөнүндө эч кабары жок эмеш. Железнов. Билет, дагы мыктылап сураш керек. Ильяс. Жарайт дейт. Железнов. Дагы 20 минуттадан кийин жөнөйбүз. Мешок, аркан, бетон алып, 50 киши менен сен өзүң бизге таштала турган тамактарды ал. Мен бардык партизандарды жана жүктөрдү алып 12-чи токойдо болом. Анан да бир иш. Эгер эртең бул токойду бомбалашса, 3 күнгө чейин жымжырт болуп калалы. Партизандарды талкаладык деп ишенип калышсын. Аңгыча астыртан чалгынды жүргүзүп, душмандын ал жайын мыктылап үйрөнөлү. Бул кандай? Ильяс. Дурус кеңеш деп самолеттин үндөрүн тыңшап калат. Железнов. Бул кайдагы самолет? Деп таңыркап, тегерегин карашат. Ильяс. Душмандын самолету. Железнов. Ооба, душмандыкы. Биз турган участканын сүрөтүн алуу үчүн жүрүшсө керек мында. Немецтик басып алуучуларга каршы аракет кылып жүргөн партизандардын участкасы. Арткы пландын бир четинде темир жол көпүрөсү көрүнөт. Көпүрөдөн ары алыста токой. Мезгил жай. Көпүрөнү кайтарып, немец солдат турат. Раиса боору менен жылып келип,
кароолчуну жок кылат. Раиса: кош кароолчум, домино ойногондор 101ден утат. Бирок мен силер менен домино ойногонум жок. Сүйгөн күйөөм, жалгыз балам силердин колдон өлгөн. Мына ушулардын өчүн алып жүрөм. Эгер Кудайың сураса, же дагы бир чоң сураса, орустар эч нерсени кечирбейт жана унутпайт экен да. Жалгыз гана Раиса деген бир аялы баласы менен күйөөсүнүн куну үчүн фашисттик желмугуздардан 101ди жок кылам деди де. Жердин 7 катар алдында жатканыңда да айта жаткан. Дабыш алып жата калат. Арытан боору менен жылып, Волков келатат. Сен ким деп ага кайрылат. Волков: мен өз киши. Раиса: пароль. Волков: чоң ашуу. Раиса: кайдан келдиң? Волков: Лебедев тил алып келүүгө жиберди. Раиса: таптыңбы? Мында кайдан келдиң? Волков: ушул солдатты аңдып келдим эле. Өлтүрүп койдуңбу? Немецтик карательный отряддын сырын сурап алуу үчүн бизге жандуу тил керек эмеспи? Раиса: мындай жөнөкөй солдаттан эчтеме сурап биле албайсың. Азыр мен мунун кийимин кийип ушул жерде турам. Анан кароолчуларын кыдырып, эфрейтору же чоңураак бир офицери келет. Мына ушулар керек. Волков: мунун сонун акыл экен. Эми ылдам кийиниңиз. Раиса: кийимиңди өзүң чечип бергиң келбес? Мен өзүм да чечип алууга жарайм. Солдаттын кийимин чечип кийейин деп жатканда Волков Россияны басат. Экөө абдан кыйналышат. Акыры Волков Россиянын оозун таңып, колун артына байлап алат. Волков: кош, Раиса Семеновна Семенова, партизандардын мастер-разведчиги. Күчүң күч экен, бирок экөөбүз дурустап сүйлөшөлү. Сени кармадым. Эми Железнов менен Дүйшеевди кармап берсем, тилегим орундалат. Бирок немецтик карательный отряддын штабын кандайча кылып алуу жөнүндөгү Железнов менен Дүйшеевдин планын мага айтып берген. Раиса башын чайкайт. Айтпаймын дегениң го. Айтасың. Немецтер айттырат. Акыры жалынып туруп айтасың. Өзүңдү өзүң өлгөн партизанмын деп эсепте. Сен өлдүң. Жакында Железнов, Ирина, Дүйшеев үчөө да өлөт. Ооба. Байланып жатканыңа кандай ишенсең, ал үчөөнү өлтүрөрүмө дал ошондой ишенип кой. Эки жакты карап, булар эмне кечигишти деп элеңдей калат. Бул аялдын аркасында аңдып келе жатканымды байэле бир кабар кылганмын. Жанагы аркаман аңдып жүргөндөрдүн бирөө келип калбагай эле дейт. Эргард: кимсиң дейт. Волков: мен силердики. Эргард: пароль. Волков: Наган. Эргард: шаарың? Волков: Варшава. Эргард: жериң? Волков: Аляска. Эргард: Сорокинсиңби? Волков: ооба, Сорокин Волков Семен Семенович. Эргардтын жандуусу боюнча тиги ээрчип келген солдат кароолго турат. Эргард: саламатсыңбы? Кош, кулак сенде. Убакыттар кыска сүйлө. Волков: силердин штабты басып, камакта жаткандарын бошотуп алуу үчүн Железновдор план түзүп жатышат. Эргард: качан басмакчы? Волков: аныгын билбейм. Чамасы эмки жумага чейин болуу керек. Бирок аныгын мына бул билет. Эргард: бул ким дейт? Волков: муну сиз билесиз. Мастер-разведчик силерден 101ди өлтүрдү. Эргард: билем, Раиса Семеновна. Шашпа, сени менен жай сүйлөшөйүн. Волков: бүгүн күндүз Железнов, Дүйшеевдер силердин штабты басып алуу жөнүндө кеңешип жатканда, бул дагы ичинде болчу. Сырын айттырбай өлтүрбөгүлө. Эргард: партизандар бүгүн кайда барат? Волков: эч кайда барбайт. Баягы мен айткан токойду эс алып жатышат. Акырын барып гана тегеректеп калгыла. Эргард: саны канча дейт? Волков: саны көп болсо керек.
Мени менен жүргөнү 60. Эргард, ошол кармоого мүмкүндүк болбой турган болсо, Железнов, Дүйшеев, Ирина үчөөнү өзүң атып өлтүр. Кокус бу тапшырманы аткарбасаң, бизден жакшылык күтпө. Партизандардын арасына барганыңа 5 күн болду. Берген кабарыңдын бардыгы жалган болуп чыгат. Волков, мага булар ишенбей жатат. Түндөсү мени аңдышат, күндүзү эч кайда жиберишпейт. Бир офицер кармап кел дешет. Кечээки офицерди алып барсам, бул контуженный офицер, тазасынан кармап кел дешет. Айтыңызчы, эмне кылам? Эргард, таза офицер эмне үчүн берилет? Акыл тап. Сен биздин ишенимдүү кишисиң го, бирок берген кабарыңдын бардыгы жалган. Волков, силердин штабта булардын кишиси бар окшойт. Болбосо силердин эмне кылганы жатканыңарды булар кайдан билет? Эргард, жанагы уборщицадан башка ким? Волков, байкагыла. Эргард, аракет кыл, дагы мыктыла бизде. Кош. Волков жан дилим менен дейт. Эргард, баскын сулуу. Коштошот. Эргард Раисаны алып жөнөйт. Волков, кош, бул жумуш мындайча болуп аякталды. Эми жылып кетиш керек деп узап кетет. Кароолчу элеңдеп келип эки жакты карап, бул кандай иш болсун? Күн чыкса, жан өзүңдүкү, күн батса, жан меники эмес. Жүрөгүм алып учуп, көзүмө алдан эмелер элестейт. Кулагыма капкайдагы добуштар угулат. Кандайчадыр партизан шамшарын кармап, боору менен мага жылып келе жаткандай сезилет. Этим кычышып, бүткөн боюм дүрүлдөйт. Капалана кетип, бул партизандар кандай эмелер экенине көзүм жетпейт. Кылган кылыктарына, жүргөн жүрүштөрүнө караганда, өлүмдү эстеринен чыгарган, айтканынан кайтпаган, күйгөн өрттөн кайра тартпаган эмелер болуу керек. Анан алардын жүрүшү такыр башка. Мына ушул токойдо деп тегеректеп барсаң, ал жерден жок болуп кетет. Кайта артынан чыгып, тарсылдактын алдын алып, бир канчаны кырып салат. Кыскасы, партизандарды жоготобуз деп жүрүп, өзүбүз жоголобузбу деп корком. Киши көрө койгондой эңкейип камдана калып, чычкан жүргөлөсө партизан келе жаткандай жүрөгүм оозума тыгыла калганын карачы. Мурун партизандар атышып келчү эле, эми өлүп бара жатышса дагы ок чыгарышпайт. Волков жылып келатат. Боору менен жылып келишет дагы, шамшар менен жумушун бүткөрүп кете беришет. Ошол партизандарды бала чакасы менен колума берип койсо, баарын катар тизип туруп анан. Волков солдатты лып басат, оозун таңып, колун байлайт. Кош, солдатым, сен эми менин керегиме жарагын. Ыгы келсе, мен да сенин керегиңе жараармын. Бас деп, мурунку келген тарабына айдай кетет. Ильяс. Жымжырт. Ирина. Эмне үчүндүр көпүрөнү кайтарган кароолчусу жок. Ильяс. Көпүрөнү ээн таштачу эмес эле го. Же мында турган кароолчуну Раиса алып кеттиби? Ирина. Мүмкүн. Асан. Ал немец көрсө, кыя өтпөйт эмеспи? Ирина. Эки жакты мыктылап чалалычы деп карашат. Асан. Эч нерсе жок экендигин айтат. Ильяс. Асан. Сен ары жактан киши алып, көпүрөнү тезинен мен алаштыргын. Асан. Жарайт деп кетет. Ирина. Түн сонун болуп турат. Айлана тынч. Анда-санда чымчыктын үнү угулгансыйт. Ильяс. Эрксизден баягы бир түн эске түшөт. Ирина. Кайсы түн? Ильяс. Эсиңдеби? 1941-жылы 2-май күнү Москванын четинде дачага баргандагы түн. Ирина. Эсимде, экөөбүз түбөлүккө жар болушууга убадалашканыбызды куттуктагандай, ошондо да түрдүү чымчыктар сайрап, сан жылдыздар жымыңдап карап турушту эле. Мен эртеси 3-май күнү окуумду бүтүп элиме кеттим. Сен окууну бүтүп, менин артыман бармак болуп калдың. Бирок тилекке каршы согуш чыкты. Ильяс. Ооба, согуш чыкты. Мен армияга кеттим.
Биз жүргөн бөлүк артка чегинип баратты. Мен баштаган үчөөбүз жарадар болуп калдык. Чынын айтканда ушул учур биздин армия үчүн дагы, эл үчүн дагы кыйын учур эле. Ирина: ооба, абдан кыйын учур эле. Ар намыссыз коркоктор алактап, кол көтөрүүгө даярданып калды эле. Ильяс: ошондо биз жарадар болуп жатканда, силердин разведчик Раиса жолукпаганда өлүп калат элек. Ирина: койчу Ильяс, мен партизан болуп кеткени, силер жарадар болуп жатканда, Раиса таап келгенде, силерди биз айыктырып партизандардын катарына кошконду, 3 жылдан бери партизандык турмушта душманга каршы күрөшүп келе жатканды, бир катар сонун жолдоштордон ажыраганыбызды, дагы башкаларын айтуудан пайда эмне? Учурунда эске салып аларбыз. Азыр эстен чыгара туралы. Азыр биз советтик улуу жеңишти гана ойлойлу. Бөлөкчө айтканда, ошол улуу жеңиш биз кандайча аракет кылганда камсыз болот? Мына ушуну ойлойлу, жаным. Ильяс: албетте ойлойбуз, жаным. Улуу жеңиштин чаралары 1 минутта эстен чыкпайт эмеспи? Ал эми ушундай бир учурларда өткөндү эске салып, тилектештигибизди айтышууга акыбыз бар го дейм. Жалжалым. Ирина: рас, бар. Ильяс: бирок бир нерсени көзүмө элестетип көрө албай турам. Ирина: эмнени деп кызыгат. Ильяс: фашисттерди талкылайбыз. Улуу ата мекендик согуш бүттү. 1940 баланча жылдын баланча айынын баланча числосу улуу жеңиш майрамынын күнү болсун деп Совнаркомдун токтому же жогорку советтин указы чыгат. Мына ошол күнү совет эли кантип майрамдашаар экен? Кандай кубанычта болушаар экен? Ирина: ал күнбү? Ал күнү сүйүнгөндөрүнө чыдабай ыйлагандар да болор. Ар улут өзүнүн оюндарын ойношоор, бирин бири куттукташат, карачы элди. Ирина кубана: чын эле, Кызыл площадьтан өтүп жаткандарды карачы. Кызыл площадьта пехотинцилер, кызыл флотчулар, атчандар, тигине партизандар. Кара, площадьты каптап келе жаткан танктар, тигине асманды каптаган шумкарлар. Иринаны өзүнө тартып кучактап: Ильяс, көрдүңбү, жаным, дейт. Экөөбүз ошол улуу майрамды эл менен бирге майрамдап, анан Кыргызстан саламат жаттыңбы деп. Атенең төртөөбүз кетип бара жатсак. Ирина: кандай сонун болор эле. Бирок экөөбүздүн ата-энелерибиз биринин тилин бири билбейт. Кантип сүйлөшүшөр экен? Ильяс: интернационалдык тилдер менен сүйлөшө беришет. Ирина: кандайча интернационалдык тил? Ильяс: мындайча. Чакырганды, отур дегенди, тамеки сураганды, курсак ачканды жана башкаларды туурап көрсөтөт. Ирина добуш чыгарбай күлөт. Ушинтип гана сүйлөшө беришет. Анда-санда экөөбүз жардам берип турабыз. Ирина: акырын эки жакты карап, жай баракат сөзгө кирип кетиппиз да, дейт. Ильяс: рас, ушундай учурда бөөдө өлүм жаман. Ирина асан кеткен тарапты карап, чыккан добушка кулак түрөт. Атамбы же башкабы деп карап калат. Ильяс: Владимир Тимофеевич го? Ирина: атам, дейт. Железнов: душман билинбейби деп суроо салат. Ильяс: жок, азырынча тынчтык. Железнов: Раиса кайда болду экен? Ирина: эгер жолтоо болбосо, тиги кыштакка чейин барамын деген. Железнов: поезд эчеде өтөт? Ильяс: 23 саат 20 минутада ушул жерден өтөт. Саатын карап, убакыт жакындап калганын билгизет. Железнов: Петров. Бирөө келип тура калат. Сен барып, Наталья Николаевнага жолугуп, андагы душмандын күчүн билип кел. Биз жанагы айткан токойдо болобуз. Петров: жарайт, жолдош майор, деп чыгып кетет. Железнов: жолдош Сидоров. Бирөө чуркап келип тура калат. Сиз жанагы мен көрсөткөн кичине токойго барыңыз. Саатын карап, ошол токойдо Шорс отрядынан келе жаткан киши бар. Ошону баштап келиңиз. Сидоров: жарайт, деп жөнөп кетет. Железнов Иринага карап: сен барып кароолчуларды алмаштырып,
ээн жакты байка дейт. Ирина: жарайт жолдош майор деп кетет. Железнов ары бери басып, эки жакты карап, Волковду кайда жибердиң деп суроо салат. Ильяс: С селосуна жибердим. Бүгүн акыркы сыноо. Железнов: көз карашын байкадыңбы? Ильяс: байкадым, терең сыр бар. Эмне үчүндүр коркунучтуу кишидей жалтаңдайт, кишиге жагынгысы келет. Железнов: ооба, кандайдыр лакей сыяктуу, кандайдыр шектүү сыяктуу. Ильяс: советтик гражданин эмес болуп жүрбөсүн? Железнов: андай дейин десең, келтирген далилдери туура. Ильяс: эгер Волковдун душман экени ырас болсо, мыктылап даярданган душман. Железнов: эгер бүгүн тапшырманы аткарбаса, чыккынчы деп камакка алып, чара көрүш керек. Ильяс: жарайт деп сөзүн жыйнаганча Асан келип калат. Асан: бардыгы бүттү, жолдош майор. Железнов саатын карап: Ильяс, бале болуп, менин саатым токтоп калган тура. Сеники канча экен? Ильяс: туп-туура 23 дейт. Железнов: даярдангыла. Душман көп. Анчалык көп күч менен кармаша албайбыз. Ошондуктан поезды кулатаары менен акырын жылып кете бериш керек. Ильяс: алар 2500. Миңи жарадар болуп өлсүн. Железнов: ошондо дагы 1,5 миң менен кармашуу кыйын. Бөөдө майып болобуз. Анын үстүнө октары аз. Биз октарыны С селосундагы түрмөдөгүлөрдү бошотууга сактообуз керек. Ильяс: жарайт анда. Аңгыча Сидоров келип калат. Сидоров: жолдош майор, айткан кишиңиз келди деп артынан Степанды көрсөтөт. Железнов: рахмат, барып тургула. Асан Сидоров кетет дагы: саламатсызбы жолдош Степан дейт Железнов. Степан: жакшысызбы деп амандашат. Ильяс: сиздер тапшырган тапшырмалар. Степан токтотуп: мен бардык ишиңер менен кабардармын, жолдош Дүйшеев. Рапортту болсо жеңиш болгон күнү беришебиз. Партизандардын абалы кандай? Ильяс: эң жакшы дейт. Степан: биздин армиянын катуу чабуул коюп келе жатышканына байланыштуу биздин дагы кай бир пландар өзгөрдү. Башкы командачы менен макулдашылган план бул: биздин армия 140 километр чыгышка келди. Алар эртеңки саат 5-те чабуул коюшат. Моторлуу бөлүк түз силерге карай келет. Силер С селосуна чабуул коюп, аны алып, станцияны бүт ээлеп, анан аркы чоң көпүрөнү ээлеш керек. Бул ишти аткарууга силердин күч жетишет. Железнов: демек чоң көпүрөнү душманга талкалатпай аман алып калыш керек экен. Степан: дал ошондой, жолдош майор. Душмандын качып келе жаткан бөлүгүн ортого алып талкалаш керек. Железнов: ошондой кылабыз, жолдош Степан. Степан: душман куу, техника жагы силердикинен күчтүү, силердин амал жана кайратыңар душмандын бардык техникасынан күчтүү. Ильяс: рас дейт, башийкей. Степан кошкула деп коштошот. Железнов: Сидоров, бул кишини узатыңыз. Ирина: жолдош майор, Петров чалгындан келди. Железнов: эмне дейт? Ирина: Семенова колго түшүптүр. Железнов: Семенова Раисабы? Ирина: ооба дейт. Кармап барып кыйнап жатканын жана партизандар бүгүн эс алып жатат деп бир канча солдаттар. Биз бүгүн эс алып жаткан токойго кеткенин Елена Михайловна айтты деп Наталья Николаевна айтыптыр. Железнов: карачы, биз бүгүн эс алып жатмакчы болгонубузду билишкенин Раиса кантип колго түшкөнүн билбейт бекен? Ирина: билбейт имиш. Ильяс Железновго карап: иш мындай болсун, сиз отрядты алып Казаченкага барып, алар менен аркы токойго өтүп кетиңиз. Бир взвод партизан менен Ирина экөөбүз кыштакка барып,
Раисанын жана душмандын ал жайын билели. Эгер эч нерсенин ыгы болбосо, биз таңга жуук сизге өтүп барабыз. Железнов: жарайт, сак болгула. Бирок бул кыйын иш болду го. Раиса кантип колго түштү? Душман кантип биздин эс аларыбызды билди? Аңдап Волковго келет. Ильяс: кайдан таптың муну? Волков: Эн кыштагынан кармап алдым. Ильяс: Раисага жолуккан жоксуңбу? Волков: жок, эмне болуптур? Железнов: колго түшүптүр. Волков: солдатты көмөлөтө тээп, эх, мыкаачы айвандар дейт. Железнов: сен бул туткунду алып Токойго бара бер деп кетет. Волков: сиздер кайсы? Анда мен дагы шашылган бойдон кеттим деп солдатты алып кетет. Ильяс: Ирина поезда келе жатат. Сен партизандарды жөнөй берди. Ильяс: чеберде деп чуркап кетет. Партизандар кете башташат. Ирина: немецтик каракчыларга өлүм гана керек. Шнурга от коет. Бери аркасынан Волков чыгат. Ушул кызды ушул жерге жайлап кетейин. Шамшарын сууруп чыгып, аңдып келе жатканда Ильяс асан келет. Волков караганга жашынып калат. Ильяс: жаным жүр. Экөө Иринаны колдон сүйрөп кетишет. Поездин сөлөкөтү келип жарылат. Волков кайра качат. Эргард келип окуяны карап калат. Эргарддын кеңсеси, бет маңдайында чоң терезе. Эки тарапта эки эшик, эшик менен терезелерге тартылган пардалар. Ортодо стол, 3-4 орундук. Бир четте кызыл ала болуп Раиса отурат. Эргард менен биринчи офицер, стол артында эки эшикте эки солдат. Биринчи офицер: сүйлөбөйсүңбү? Эргард: мындай көктүк такыр пайдасыз жана жаман болот. Раиса: аны жакшы билем. Эргард: аның рас болсо, биздин суроолорго жооп бер. Раиса: анда мага кандай пайда? Биринчи офицер: жаның аман калат. Раиса: ишенбейм. Биринчи офицер: ишене бергин. Эргард: эгер биздин суроолорго бардык чындык жоопту берсең, аман калып гана эмес, сиз биздин сүймөнчүлүктүү жана ардактуу адамыбыз болосуз. Жана мындан ары бардык жардамды аябасаң, сенин башыңа чырак жагып коюу биздин колдон келет. Раиса: бул убадаңарды эмне менен далилдейсиңер? Эргард: кааласаң тил кат берем, же келишим жасайм. Анда менин колум менен майордун колу печати болот. Раиса: колуңду көтөр, тил катыңа эч качан күнөөлөбөйбүз деп жаз. Эргард: колун чечкиле. Бир солдат чечет, Эргард жазып жатат. Эгер айткандарың чын болуп чыкса, тилгатты берип, ушул тилгатта көрсөтүлгөндөрдүн бардыгын орундатам. Раиса: сурагыла. Эргард: сен жазып отур. Раисага: сиздин аты жөнүңүздү тактап айтканда деп кайрылат. Раиса: Семеновна Семенова. Эргард: сиздин кесип? Раиса: мурда мастер-разведчик. Азыр болсо туткун. Эргард: өз колуңуз менен канча немцти жок кылып же колго түшүрдүңүз? Раиса: 101. Эргард: аскердик түрмөлөргө бөлгөндө деп тактоочу суроо узатат. Раиса: 1 генерал-майор, 5 капитан, калгандары эфрейтор, сефрейтор, солдат, малдаттар. Эргард: дурус. Раиса: албетте дурус эле. Эргард: ал өткөн иш. Раиса: өтпөгөнүнөн сураңыз. Эргард: силердин отряддын саны? Раиса: 150. Эргард: кайсы жерде орношкон эле? Раиса: мындан 3 күн илгери
Силер бомбалаган токойду эле? Биринчи офицер. Азырчы? Раиса. Азыр да ошондо. Биринчи офицер. Кантип? Ал жерде астын үстүн кылып салбадыкпы? Раиса. Анда 100дөн ашык жер үй бар. Ону гана талкаланган. Калган аман. Партизандар күндүз ошондо бекинишет. Эргард. Казаченко деген партизандын отряды канча? Раиса 15 киши экендигин айтат. Эргард. Силердин отрядда эче танка бар? Раиса. 150. Биринчи офицер. Кантип? Ал партизандардын саны эмеспи? Раиса. Советтик ар бир партизан силердин бир танкага барабар. Биринчи офицер. Жалган. Тапанчасын кезеп тура калат. Эдгард. Токто. Мунун сырын штабка алып барып айттырабыз. Биринчи офицер. Мындайлар менен эзилишип отуруунун кереги жок. Бул эчтеме айтпайт. Бул коммунист. Раисага большевиксиңби деп дагы толуктоочу суроолорду узатат. Раиса туулгандан бери деп жооп берет. Биринчи офицер. Зиркилдеп. Ия, кескилер элеме? Муну күйгүзүп өлтүрүүдөн башка тазасы жок. Эргард. Эмне үчүн мынтесиз? Раиса. Мен өмүрүмдүн акыркы минуталарында дагы душманга тике карагым келет. Эргард. Жаныңызды сактагыңыз келбейби? Раиса. Душманга тике карап, өлүмдөн коркпой туруу намысыңды жана жанымды сактаганым. Эргард. Штабка алып барып, түрдө кыйноого салганда. Энең кантип төрөлгөнүндү айтасың? Раиса. Господин капитан, башыңда тооктун мээсинчелик мээң болсо, менден сыр сурап алам деп убара болбо. Мен 1917 жылкы октон жаралып, октон туулганмын. Мен эл үчүн туулганмын, эл үчүн өлөм. Этимен эт кесип, тарамышымды тал-тал тараганың менен эчтеме чыкпайт. Мен орус кызы, мен орус аялы. Биринчи офицер. Чыкпайбы? Деп жаакка тартып жиберет. Раиса. Эх, күйкө. Бүркүт мындай кылбас эле. Биринчи офицер. Бүркүт кандай кылат эле? Раиса. Жаакка уруп жыгып, мына ушундай кылат. Эргард. Халгыла. Солдаттар Раисаны кармашат. Биринчи офицер. Мен сени деп атмакага мынат. Эргард. Атпа. Колу бутун байлап штабка жөнөткүлө. Раисаны сүйрөп кетишет. Биринчи офицер. Суранам, колума берчи. Эргард. Бул биз издеп жүргөндөрдүн бири. Сени көбүз атып салууга болбойт. Сурак болсун. Биринчи офицер. Сурак. Экинчи офицер. Чест берип, бардыгын сиз айткандай орундаттым дейт. Эргард. Жарадарлардын саны канча болду? Экинчи офицер. Жеңил жарадарлар 405, оор жарадарлар 50. Эргард. Кантип? Оор жарадарлар 600 эмес беле? Экинчи офицер. 99-у жанатан бери өлдү. Биринчи офицер. Абдан жаман иш болду. Эргард. Ооба, башыбыз менен жооп берүүгө туура келди. Экинчи офицер. Мурунку кароолчунун өлүгү табылды. Кийинки кароолчу жок. Жок болгондо дагы тарелка тамызган бензиндей учуп кеткен сыяктуу. Солдат. Майор келе жатат. Бардыгы башкача бир чоочулаган сыяктуу зыңкыйып тура калышат. Каарданган сыяктуу майор келет дагы, анын жанында дагы бир офицери болот. Эргард. Господин майор, дежурныйлардын сак болушуна, патрульдардын жүрүп турушуна, кароолчулардын кайтарып турушуна карабай, кандайчадыр партизандар келип, 2 кароолчуну өлтүрүп, кичинекей көпүрөнү миналаштырган. Ошонун натыйжасында согушка бара жаткан поезд талкаланды. 405 киши жеңил жарадар, 501 киши оор жарадар, 396 киши өлдү. Жарадарлар үйлөргө орноштурулду. Көпүрө курулуп жатат. Бүтөөрү менен аскерлер согушка жөнөтүлөт. Мындагы 3 рота солдат
партизандардын эс алып жаткан жерине кетишти. Кароолду дурус уюштура албай кырсыкка жолуктургандыгы үчүн Эрнест сутка берилди. Калган иштер өз жайында. Марк Артур. Бул жаман иш экенин силер билесиңер. Эргард. Албетте, господин майор. Марк Артур. Кандай жаза болсо дагы тартууга макулсуңар. Эргард. Сөзсүз, господин майор. Марк Артур. Биз жаман иштегендиктен партизандар күчөп жатат. Буга башты төмөн салууга болбойт. Кандай гана болбосун бүгүн эртең бардык партизандарды жана ошол бузулган көпүрөнүн жанындагы селодо жашаган орустарды жок кылыш керек. Биринчи офицер. Балдарын дагы дейт. Марк Артур. Чычкан дагы тирүү калбасын деп кошумчалайт. Эргард. Жарайт, господин майор. Марк Артур. Токойлорду бомбаладык. Партизандар жок болду дедиңер эле. Кана жок болгону? Эргард. Биз ал токойду Волковдун билдирүүсү боюнча бомбаладык. Марк Артур. Волков. Волков жакшы иштебей жатат. Ал кара ниет, ак ниет болгондо партизандарды алда качан жок кылат болчубуз. Бүгүнкү көпүрөдө болгон окуя үчүн аны жоготом. Волков кирип келип калат. Жоготом мен сени, деп ызырынат. Марк Артур. Волков, господин майор деп тура калат. Марк Артур. Мындан артык чыдай албайм. Волков, господин Эргард. Эргард. Волков бүгүн Семенованы кармап берди. Бүгүн же эртең Железновду кызы менен жана Ильясты да кармап берет. Марк Артур ошондойбу дейт. Волков. Ошондой, господин майор, сөзсүз кармайм. Марк Артур дагы деп суроо салат. Волков. Господин Эргард. Картаңызды дегенде Эргард картасын жаят. Азыр дароо бардык күчүңөрдү алып, анан бул селого, мына бул жердеги үйгө баргыла. Чапаев атындагы отряддын командири Казаченко менен Железнов жолугат. Алар бүгүн күчүн бириктирип, силерге каршы аракет жасоо үчүн кеңеш өткөрүшөт. Эргард. Кандай кылып барабыз? Волков. Пропускка чоң ашуу аркылуу жетсе болот. Марк Артур. Чоң ашуу. Волков. Кошкула деп шарт чыгып кетет. Марк Артур. Бул операцияга мен өзүм жол башчылык кылам. Мени менен бирге сен экөөң барасың. Биринчи офицерге сен мында бол деп тапшырма берет. Көпүрө бүтөөрү менен солдаттарды согушка жөнөткүлө дейт. Биринчи офицер жарайт, господин майор дейт. Марк Артур. Жүргүлө. Бир солдат биринчи офицерден башкасы кетет. Биринчи офицер, сен барып бул эки тарапка кароолчу кой. Аларга айт сак болушсун. Төмөн жактагы бир жерге партизандар кол салып, бир канча солдатты өлтүрүп, кеңседеги документтерин жана бир офицерин алып кетиптир. Солдат, кудай сакта. Биринчи офицер, өзүң дагы сак бол, кокус. Бирдеме болсо, тирүү калам деп ойлобо. Солдат, партизандардын колуна түшкөн кайдан тирүү калсын? Биринчи офицер, баргын дейт, иш начардыгын айтып. Биздин армия артына чегинип келе жатат. Фронтто болуп жаткан окуялардын көбүн солдаттар билбейт. Андагы болуп жаткан окуяларды ойлосом, өзүмөн өзүм жинди болгум келет. Жалгыз тилек жеңиш. Жеңиштен үмүт үзбөйм. Бирок мына бул партизандар тынчтыкты кетирди. Эң болбоду дегенде эшелондорду тынч өткөрүп турсак жакшы болмок. 4 күндөн бери поезд өтпөй калды. Телефонду бурап, алло, дежурный деп калат биринчи офицер. Тынччылыкпы, жакшы? Көпүрө курулуп бүттүбү? Дагы көп барбы? Курулуп бүтөөр менен мага кабар кыл. Трубканы илип, карачы, иш жок жерден иш чыкканын. Биягынан оңдусуң, тиягынан бузулуп кетет. Шашпагыла, партизандар. Оозу колу таңылып, кароолчу солдат келет. Сага эмне болду? Колу башы чечилет. Кароолчу, мен көпүрөдө кароолчу болуп турдум эле. Биринчи офицер, көпүрөдө турган сен белең.
Кароолчу: ооба. Биринчи офицер: анан эмне болду дейт. Кароолчу: мен чычкандын жөрмөлөгөнүн дагы карап турганмын. Биринчи офицер: анан? Кароолчу: кайдан келгенин билбейм, чап аркаман жетти дагы көрүнбөй байлап алышты. Жүрүшүмө караганда көп жерлерге алып барды көрүнөт. Акырында бара бергенде дагы бирөө чуркап кетти. Мен мында келдим. Биринчи офицер: алар сенден эмнени сурады? Кароолчу: эч сөз сураган жок. Биринчи офицер: сак турбай көпүрөнү талкалатып, көп чыгымга учуратканың үчүн? Кароолчу: мен сак болуп эле? Биринчи офицер: өлүм жазасына буйруласың. Кароолчу калтырап: мен сак эле дейт. Биринчи офицер: сүйлөбө, сак эле. Эгер автоматыңды алып, мындай карап тикирейип турсаң, кайдагы партизандар сени байлап алат? Терезеден, эшиктерден. Ириналар баштаган партизандар көтөр колуңду деп жарактарын сунушат. Кароолчу: мына. Бакыра колун көтөрөт. Беркилер дагы колдорун өйдө кылышат. Ирина: алгыла жарактарын, аңтаргыла. Столдун ачкычын бериңиз, господин. Биринчи офицер: ачкыч менде жок. Ильяс: пайдасыз жооп. Чөнтөгүн аңтарып, ачкычты алып столду ачып, бир катар кагаздарды, карталарды алышат. Ирина: Раиса Семеновна кайда? Биринчи офицер: билбейм андайды. Ирина: жашыра албайсыңар. Кандайдыр себептер менен мындан 3 саат илгери силердин колго түшкөн. Биринчи офицер: мен билбейм, мүмкүн солдаттар атып салышкан чыгар. Солдат калтырап: жок, биз өзү буйрук берген. Ильяс: атуугабы дейт. Солдат: жөн эле тиги. Ирина: түшүнүктүү дейт. Кайгырып, баш кийимдерин алмашат. Ильяс: эх, алтындай курбум, мылтыгын угулат аңгыча. Иш болбой калды. Көз ачып жумганча айтылган токойго карап жөнөгүлө. Туткундарды жөнөтүшөт. Ирина: тез. Бардыгы эшик терезеден чыга башташат. Жер үй капталдары жыгаштары менен тирелген. Бет маңдайында үстүнөн түшүп келмей эшик. Эшик ачылганда сырттан токойлор көрүнүп турат. Үйдүн ичинде бир жаман стол, бир жаман отургуч, бир эки таарынды отургуч, бир скамейка. Үйдүн бир жаккы капталында эки эшик, экинчи жаккы капталында бир эшик. Железновдун сол колу жана башы таңылып отурат. Анын жанында Татьяна чүлөнгөнсүп турат. Ильяс карта карап отурат. Железнов: белгилеп бүттүңбү дейт. Ильяс бүткөндүгүн айтат. Железнов: эми бул планыңарды командирлерге түшүндүр. Кандай гана болбосун, селону ээлеп, камактагыларды бошотуу керек. Ильяс: сөзсүз бошотуубуз керек. Сиз айткандай, партизандар мына бул жерлерден чабуул коюшат. Бирок душмандын күчү көп. Ошондуктан алардын күчүн бөлүндү кылуунун амалын табуубуз керек. Железнов: кандай кылсак дейсиң? Ильяс: душмандын негизги күчү Дом культурада, штабы болсо райисполкомдун үйүндө. Биздин камактагы кишилер болсо дал райисполкомдун клубунда. Ошондуктан биз райисполкомдун үйүнө карата ок ата албайбыз. Железнов: дурус. Ильяс: душмандын калган күчү станциянын школунда. Железнов ооба дейт дагы. Аңгыча сөзгө Ильяс аралашат. Железнов ооба деп макулдугун билдирет. Ильяс: душмандын мыкты чыңдоосу бул токой жаккы күчү. Ошон үчүн биздин аракет мындай болот. Биздин замбиректер токойдун бул жеринен туруп, Дом культурадагы жана школдо отурган душмандарга ок ачат. А минометчиктер болсо бул жерден туруп, четки көчөдөгү чыңдоого ок ачат. 5 мүнөт өткөндөн кийин токой тараптан биздин жеңил жарадарлар жана элдер ураалаган чуу салышат. Железнов: элдер? Ильяс: селодогу, айрыкча биздин октор атыла турган жердеги ак ниеттүү граждандар акырын токойго чыгып кетишет. Железнов: кош, анан? Ильяс: замбирек менен минометтер үнүн баспайт, чуу боло берет.
Душман дүрбөлөңкө түшүп, бардык күчүн Токойго карай тартат. Ал учурда биздин 1, 2, 3 бөлүк селонун батыш, түндүк жана чыгыш тарабынан келип, мына бул жерлерге жетишет. 4, 5 бөлүк станциянын батыш жана чыгышынан келип, бул жерлерге жетишет. Бул учурда биздин моторлоштурулган бөлүк. Железнов жаратпагандай, кайдагы моторлоштурулган бөлүк? Ильяс күлө. Аз да болсо айтып туралы? Железнов айта бер дейт. Ильяс биздин 2 танкист, 10 велосипедист, 4 арабачан, 20 велосипедчи, 50 атчан партизан бул көпүрөгө бет алышат. Железнов биздин күч аз. Ильяс аз болсун, саз болсун деген туура. Атчандар күн бата сууну кечип өтүп, көпүрөдө турган душмандын күчүн батыштан согот. Железнов анда дурус. Ильяс биздин калган 200 атчан бул учурда мына бул Токойдун чегинде турат. Алар түз эле штабка жана камактагыларга жетиш керек. Железнов кызыл ракет орустун ураасы. Ильяс ооба, бардыгы бир учурда болот. Железнов планың эң жакшы. Кош дагы? Ильяс азырынча акылым жеткен ушул. Железнов көпүрөгө баруучу атчандардын саны 100 болсун. Көпүрөнү миналаштырып коюшкан, кокус жарып жиберишпесин. Күч көбүрөөк болсун, чагылгандай тийсин. 4 коляскада 4 колу пулеметчик, 10 мотоциклисттин артында 10 автоматчик болсун. Ильяс дал ошондой болот, жолдош майор дейт. Железнов мына бул кара тегерек душмандын посту, булар качан алынат? Ильяс замбиректер атып жатканда. Железнов жок, андан мурун алынсын. Ильяс жакшы. Железнов камактагылар өлбөсүн, көпүрө талкаланбасын, Эс селосу станциясы менен бошотулсун. Эгер андай болбосо деп эсеңгирей түшөт. Татьяна Володя акырын сабыр кылсаң дейт. Железнов таңдырууга мүмкүнчүлүк болбой, кан көп агып калбадыбы? Болбосо мындай болбойт элем дейт. Ильяс кичине жатып эс аласызбы? Железнов бери кылчы планыңды. Картаны карап, планың абдан туура, Ильяс, дал ушундай кыл деп кол коет. Ильяс мен дагы ойлоноюн, сиз жатып эс алыңызчы. Железнов өзүмдү начар сезип турам дейт. Ильяс бала болуп турасызбы? Кадимки кайратыңыз кайда? Дал ушул минутада башка бирөөлөр көрсө эмне дейт? Железнов чочуба Татьяна. Экөөбүз эмнелерди көрбөдүк. Путилов заводунда кулдан бетер иштедик. Падыша өкмөтүнүн түрмөсүн көрдүк. Граждандар согуш убагында партизан болдук. Эми атамекен согуш убагында да партизан болууга туура келди. Бирок ушундай өмүр ичинде көз жашың пайда кылганбы? Ойлон, Таня, ойлон. Татьяна койдум, Володя, кичине жатып эс алчы. Железнов сен ыйлап, мен онтоп жата турган убак эмес. Караган тараптан каршы жоо чыгат. Күндө орун которуп атышууга туура келет. Эсеңгирей түшөт, беркилер карбай калышат. Ильяс апа, суу. Железнов суудан жутуп капаланба, Таня. Тагдыр ушундай, бирок мен мындан өлбөйм. Андан көрө балдарың менен буларга жардам бер. Ильяс сиз эстүү адамсыз го? Железнов менин эс алышым силер үчүн зарыл болсо, мени тиги үйгө киргизип жаткыргылачы. Туруп бара жатып баса Ирина экөөң жанагы ишти дурустап текшергиле. Ильяс жарайт дейт. Татьяна, Железнов аркы бөлмөгө кирип кетишет. Ильяс абдан ойлуу кайра басып келип, өзөктөн чыккан өрт жаман, өздөн чыккан жат жаман. Биздин арабызда душмандын адамы бардыгында талаш жок. Үйүңдө отурган душманды жеңбей, сырттагы душманды жеңүү мүмкүн эмес. Ооба, эч качан мүмкүн эмес. Бардык ишти ойлоп келсек, душман биз менен бирге жүргөн сыяктуу. Мына ошол ким? Өзүм менен бирге жүргөн жолдошторумдан сурай чарчадым. Эшикке карап, Волковду бери алып кел деп буйрат. Асан Волковду алып келет.
сен бара бер дейт Асанга. Асан жарайт деп чыгып кетет. Ильяс, отур мындай, курсагың ачпы? Волков, тамак иштим. Ильяс, түндө Железнов Казаченкага барды эле. Мейман күткөндөй душман ок менен тосуп алышты. Натыйжада Казаченко баштаган 5 киши өлдү. Железнов баштаган 15 киши жарадар болду. Бул кандай иш дейсиң? Волков, бирөө болбосун. Ильяс, бирөөң ким? Волков, бизге кара сынаган душман. Ильяс, тактап айтканда. Волков, Ильяс, сенби дегендей Волковго карайт. Волков, мен эмес, жанагы колхозчумун деген Волков, Николай Николаевич. Ильяс, ал кантип? Волков, 2 жолу шек алып калганмын. Ильяс, далилдей аласыңбы? Волков, менин колума 1 сутка бериңизчи, өзүнө айттырып берем. Ильяс, сенин колуңабы? Шектүү ойлонот. Волков, ооба. Өзүнчө мунун көз карашы менден шек алган сыяктуу дейт. Ильяс, демек сен аны көптөн бери билесиңби? Волков, жок, 2 күндөн бери. Аз шегим бар. Ильяс, азбы? Бул сөзүң жалган. Ал Волковдун ким экенин мен жакшы билем. Волков, жок, аны менин колума ээн берсеңиз. Ильяс, өзүнчө кандайчадыр чатышкан сөздүн учу көзүм элестейт. Дагы башын төмөн салып ойлонуп калат. Волков өзүнчө. Шек алдырып койдумбу дейм? Өлтүрсөм кутуламбы? Ильяс, ошондой дечи. Волков дубалда турган шамдарды алып аркасына ката коет. Волков, ошондой. Кайта жообуна шектенип, сиз Волков жөнүндө сурадыңызбы? Ильяс, башка киши жөнүндө дагы шегиң барбы? Волков, жок, деги дейм да. Ильяс, өзүнчө. Сол кишинин суроосу эмес. Волков сайганы келе жатканда карап, мындай отурчу дейт. Волков, шашылып, эмне дейсиз деп чоочуп кетет. Ильяс, түндөгү туткун калган кароолчуң кайда? Волков, сүйрөп жүрүп чарчадым. Акырында баспай жатып алды. Анан сайып өлтүрдүм дегендей болот. Ильяс, кайсы жерге деп тактайт. Волков, мукактанып, кайсы жер экени эсимден чыгып калган го? Токойдун орто чени боло турган эле. Ильяс, орто чениби? Волков, абдан байкабай калыпмын. Ильяс, ойлону басып, сөзүндө чалгырты бар. Волков союуга дагы умтулганда карай салып, эмне үчүн бир орунда отура албайсың дейт Ильяс. Волков, отуруп жүрүп да чарчадык дейт, отуруп калат. Ильяс, совет адамдары адилет болот. Биз сен жөнүндө зор адилеттик кылдык, а сен кара ниеттик кылдың. Волков, жок, мен ак ниетмин, кантип? Ильяс, эмне үчүн 4 суткадан бери тапшырманы аткарбайсың? Волков, ыгы келбеди. Ильяс, биздин буйруксуз түндөгү солдатты эмне үчүн жоготтуң? Балким кое бергендирсиң. Волков, жок, өлтүргөмүн. Ильяс, өлүгү кайсы жерде? Волков, эсиме түшпөй жатат, андай жүзүк аралардын өлгөнүнүн кереги эмне? Ильяс, бизге керек. Волков, өзүнчө, бүгүн аман кутулсам болду эле. Бардыгынан мурда булардын ишин билдирсем болот эле. Ильяс, Асан Алыбаев. Сырттан Асан келет. Асан Алыбаев, сөзүңүздү угат. Ильяс, кулагына Волковду теги бөлмөгө камап, өзүң кайтарып тур деп Железновдун үстүнө кетет. Асан, жарайт. Волковго, сиз мында кирип туруңуз, деп бөлөк эшикти ачат. Волков, эмне үчүн? Асан, бир аз кире туруңуз. Волков, эй, соосуңбу? Асан, сиз кире туруңуз. Волковду кийирип камайт. Ушул Волковдо бир балекет бар. Ильяс чыгат.
Жолдош старший лейтенант, сиз ойлоңузчу, ушул Волковтан келгенден бери иш чатак? Раиса дагы ушул колдуу болбосун? Ильяс, шегиң туура, бирок Раисаны көргөнүм жок деп танып жатат. Аңгыча Ирина келип калат. Ирина, офицер эч нерсе деп айтпай койду. Ильяс, солдаттарычы дейт. Ирина, такыр айтпайт. Айткандары жалган. Ильяс, трибуналга бер. Ирина, жарайт деп чыгып кетет. Ильяс, өзүңчө эмне кылыш керек? Токто, Владимир Александрович эс алганда акылдашайын деп ойлонот. Аңгыча Петя келип калат. Петя, жолдош старший лейтенант. Ильяс, Петенька деп кучактап өп сүйлөчү дейт. Петя, иш сонун. Сидоров ага экөөбүз барып карадык. Түндөгү талкаланган көпүрөнү оңдой албай эстери болуп жатышат. Аны көрдүк дагы кайра жөнөдүк. Темир жолду абдан кайтарышат. Биз бир солдатты аңдыдык дагы калдык. Акыры Сидоров ага жылып жетти дагы солдатты акырын жайлады. Бирок мина кое албай чарчадык. Рельске барсак эле ары жактагы кароолчу көргөнү турат. Анан Сидоров ага мени чөп көрөдү. Мен боорум менен жылып рельске жеттим. Минаны койдум. Ильяс, анан поездди кулаттыңарбы? Петя, анан поездди күтүп бир аз турдук. Бир кезде келе жатышат, эшелон толтура солдат. Ок дары паровоз дүкүлдөп келип, минага жеткенде көө деген дауыш менен бирге паровоз кулады. Вагондордун кулашы кандай дейсиң? Ызы чуу болду да калды. Биз качтык. Ильяс, азаматсыңар дейт. Сидоров келип калат. Сидоров, честь берип, жолдош старший лейтенант, сиздер берген тапшырма аткарылды деп маалымдайт. Ильяс, рахмат досум деп кучактап өбөт. Железнов чыгат. Петя, ата, тапшырмаңыз аткарылды. Железнов, рахмат силерге, экөөнү тең өп ыраазы болот. Өтө шашылып келип, жолдош майор Наталья Николаевна Захаренко оор жарадар болуп кабар айтууга келди. Железнов, Наташа, оор жарадар? Ильяс, келтиргиле дейт. Асан эшикке карап, алып келгиле. Наталья Николаевнаны көтөрүп келишет. Железнов, Наташа. Ильяс, эмне болду, Наташа? Наталья, өлүм алдында, бирок сөзү даана. Елена жиберди. Ильяс, анан акылыңды жыйсаң, Наташа дейт. Наталья, бүгүн түнү саат 1-де камактагы биздин адамдарды атканы жатышат. Ары жагын айта албай барып жыгылып өлөт. Ильяс, Наташа, Наташа, Наталья Николаевна. Акырын жерге башын коюп өйдө турушат. Баш кийимдерин алышат. Кош, Наташа, немецтик карательный отряддын штабында уборщица болуп жүрүп, өтө чебердик жана кыраакылык менен душмандын сырын билип, биздин партизандарга берип турган жардамыңызды эч качан унутпайбыз. Сиздин өчүңүздү алабыз. Железнов, кош кызым Наташа. Бардыгы өбүшөт. Бүгүн тигинде кийирип коюп, эртең коелу. Көтөрүп барып 3-чү бөлмөгө коюп, кайта чыгышат. Кана старший лейтенант Ильяс Абдраимович Дүйшеев. Карамагындагыларды өлтүртпөө керек. Ильяс, рас өлтүртпөө керек. Железнов, угуп тургула менин приказымды. Өзүм бул операцияга катыша албагандыгым үчүн ордума Ильяс Абдраимович Дүйшеевди дайындайм. Биздин начальник штаб түндө каза болгондуктан анын ордуна Иван Иванович Лебедевди дайындайм. Силер эс селосуна карай чабуул койгондо душман талашып туруп алып, ошол убакта камакта жаткандарды жок кылып жибербес үчүн жана душманды алагды кылып алдоо үчүн Ирина Владимировна Железнованы дайындайм. Ирина, ата. Железнов, каршы сүйлөгөнгө уруксаат кылбайм. Ирина, жок, каршы эмесмин, бирок кантип? Железнов, акылдашабыз. Татьяна, Володя. Железнов, кана ишиңерге киришкиле.
Ильяс план менен таанышуу үчүн тигинде баралы. Жолдош майор эс алсын. Бардыгы кетет. Асан сыртты ары бери карап басып турат. Железнов Ирина чыгып бара жатканда: "Кызым?" Ирина: "Эмне дейсиз?" Железнов: "Четтеп эң кыйын тапшырманы сага таптым. Өтө кыйын. Балким кайта көрүшпөспүз." Ирина: "Балким жеңиш менен көрүшөрбүз, ата." Железнов: "Рас, балким көрүшөрбүз. Эсиңдеби, 30 туткунду бошотуп алабыз деп биз атышып жеткиче аларды өлтүрүп коюшканы." Ирина: "Эсимде, ата." Железнов: "Ошондой болтурбас үчүн барасың. Ильяс менен акылдашып, план менен тааныш." Ирина: "Жарайт" дейт. Железнов маңдайынан өөп баргын деп Ирина кызын узатат. Татьяна: "Володя, жатып эс алчы." Железнов: "Макул, Танюша, макул." Отурат. Татьяна Александровна кызына бир сүйлөм айтам деп унутуп калган экенмин го. Барбайчы, Танюша, кетээринде мага жолугуп кетсин. Татьяна: "Макул, барайын, кичине жата турчу." Железнов: "Жүгүр, келгениңче ушундай отура турайын." Татьяна кетет. "Петенька, мага суу берчи." Суу берет, а Ильяс келет. Ильяс: "Жолдош майор, сизди партизандардын башкы командачысы чакырат." Железнов: "Мениби?" Ильяс: "Оору деп айтууга оозум барбады." Железнов: "Жок, мен соп-соо боло түштүм." "Соомун, жүр." Экөө кетет, анан кирип тепкичке отурат. Петя: "Асан ага, бул жерден дагы качабызбы?" Асан: "Ооба, Петенька, качабыз." Петя: "Качканга чейин кантип жүрөр экенбиз?" Асан: "Көпкө качпайбыз, балким бүгүн же эртең эле качаарбыз." Петя: "Анан эмне болот?" Асан: "Анан биздин аскерлер келет. Алар жакын келип калды." Петя: "Ой, кандай сонун болот?" Колун чапкылайт. Асан: "Биз Кызыл армияга кошулуп туруп, фашисттерди жеңебиз. Жеңиш мурункудай болот." Асан: "Биз Кызыл армияга кошулуп туруп, фашисттерди жеңебиз. Турмуш мурункудай болот." Сөз арасында Петя кол чаап турат. "Сен школго барасың. Жазында артекке жиберебиз." Петя: "Мен ушул турмушту андагы балдарга айтам." Асан: "Айтасың, мен партизандардын эң картаңы болчумун дейсиң?" Петя каткырып күлүп "Ооба" дейт. Асан: "Сакал мурутуңузду миңтеп сылап коесуз." Петя туурап каткырат. "Токто, эшикти карайын." Чыгат, тиги Волков эшик турат. Петя: "Таңдана, мында ким бар? Же чалгынга баргандардын бирөө уктап калганбы?" Эшикти ачат, Волков шарт чыгат. "Сиз эмне мындай?" Волков: "Эс алдым." Эшикке карай жөнөйт, алдынан Асан чыгат. Асан: "Токто." Тороп тура калат. Волков саят. Асан "Ай" деп чыгылат. Петя "Ата" деп Волковдун канжарлуу колуна жармашат. "Апа." Волков бакырба. Оозун басып, өпкөсүнө канжар менен жаң сабалат. Сыртка качканда Петя этегине асылып барып жыгылат. Кайта тура калат, бирок кыйкырууга, басууга шайы жоктой, акырын жүлөнүп, бул түшүндө болуп жаткандай сезилет. Петя мушту муңгезеп, күлүмсүрөп туруп "Токто, шашпа" дейт. Татьяна сырттан келе жатып, өзүнчө "Тез жөнөгүлө деген эмнеси? Эмне болду?" деп таңыркайт. Петя: "Апа." Татьяна: "Чоочуп, ой, бул эмнеси, Петя?" Кучактап: "Садагаң сага эмне болду?" деп сурайт. Петя: "Волков сайды" деп унчукпай калат. Татьяна: "Кагылайын, жарыгым." Бир аздан кийин өксөп туруп сулап жаткан Асанды көрөт. Асан ичкире барып кучактай жыгылат. Бирок үнүн катуу чыгарбай, солкулдап ыйлайт. Сырттан шашып Сүйлөй Ильяс келет. Ильяс: "Апа, даяр болдуңузбу? Жүрүңүз тез." Чоочуп селдее түшөт. Петя: "Апа, суу."
Ильяс. Петя. Кучактап Петенька. Эмне болду? Петя. Акыркы күчүн жыйнагандай жан талаша. Ильяс ага. Фашистти жеңебиз. Согуш бүтөт, Ильяс. Ооба, кагылайын. Айтчы, эмне болду? Петя. Абдан сонун болот. Экөөбүз Артекке барабыз, деп атып көз жумат. Ильяс. Кагылайын, Петенька, Петя. Маңдайынан өп жерге коюп турганда Татьяна Ильясты көрөт. Татьяна. Садаган Ильяс. Петя менен Асандан айрылдык. Ильясты мойнуна асыла Волков сайды дейт. Ильяс каргылданган үнү менен. Волков? Аны ким чыгарды? Камалган үйдү карап, андан сыртта жүрөт. Татьяна. Петя. Ичкире барып кучактай жыгылат. Сидоров шаша келип, апа, сабыр кылыңыз. Волков кармалды. Буларды тегинде кийирели. Петя менен Асанды ары бөлмөгө кийиришет. Ильяс келип калат. Ильяс. Кечир, апа, бул ишке мен айыптуумун. Волковду бай эле, ары же бери кылыш керек эле. Анын ишин дагы ачыгыраак билели дебедикпи? Анын советтик гражданин эместигин азыр ачык билдим. Железнов өтө кубанычтуу келип, мына кандай бактылуумун. Татьяна Александровна, билесиңби, мен башкы командачы менен сүйлөштүм. Сага салам айтты. Сен эмнеге ыйладың? Татьяна. Сага капамын, жатып эс алчы дейт. Железнов. Капаланба, апасы? Командачынын сөзүн укканда соп-соо болдум да калдым. Анын ар бир сөзү менин жарама сүртүлгөн дары болду. Менин кийимиме бер. Сидоров арка үйгө чуркап кирип, кийим алып чыгат. Акырын кийиндиргиле дейт, Ильясты четтетип. Команданы өзүм башкарам. Картаны көрсөтө, сен душманды мындан алаксытасың. Ирина болсо штабка барат. Кокусал бирдеме болсо, милдетин сага тагам. Ильяс. Жарайт, жолдош майор дейт. Железнов. Кандай гана болбосун, душманды жеңип командачыга билдирүүбүз керек. Ильяс. Сөзсүз дейт. Железнов Сидоровко карап, сиз мени менен жүрсөңүз, деп бирге жөнөшөт. Татьяна. Володя деп ыйлай жыгылат. Железнов. Татьяна, Петя, суу. Ильяс. Петяны жумушка жибердим. Дагы жарым саатта келет дейт. Татьяна. Акырын туруп, Железновду өөп баргын дейт. Железнов. Өөп капаланба, Татьяна, кубанычтуу жеңиш жакын. Сидоров экөө чыгып кетишет. Ильяс. Петянын өлгөнүн айтып жибереби деп чоочудум. Татьяна. Иринага айтам. Ильяс. Айтпаңыз, апаке, айтпаңыз. Ирина азыр немецтердин штабына барат. Эс селосун жана камакта жаткан бир боорлорду бошотуу үчүн. Ал бүгүн зор милдет аткарат. Эгер жанындай көргөн Петянын өлгөнүн айтсаңыз, күйүткө түшүп дагы бир шумдук чыгышы мүмкүн. Айтпаңыз. Татьяна. Мейли, бир шумдук чыгып, барбай калышын каалайм. Ильяс. Чыныңбы, апа? Татьяна. Чыным. Эки уулум армияга кеткен бойдон дайынсыз. Петя бул болду. Эми эң акыркы жалгыз кызыман ажырайымбы? Жок. Аны өлүмгө жумшай албайм. Ильяс. Совет элинин бүжүрөгөн балдарын, чачы бубактай агарган кемпир чалдарын, буралган келин кыздарын, солкулдаган уулдарын, алардын ыйык мекенин душмандан коргоо үчүн, курман болгон бир боорлордун өчүн алуу үчүн башты өлүмгө байлап, арыстандай алышып жүрөбүз. Татьяна Александровна, сиз Иринаны жибербесеңиз, жетелеп барып душманга биздин сырды айтыңыз. Эртең биздин элибиз тарых бетин ачып окуганда ар намысын саткан, душманга баш ийип, тырпырап аяк астында жаткан бети каралардан болуп чыгалы. Барыңыз дал ошондой кылалы. Мына мен дагы немецтерге кеттим, чуркап кетет. Татьяна ойлонгондой мелтиреп туруп ичкире артынан басат. Татьяна. Ильяс, токто, садагаң, Ильяс. Кайгыдан башы каткан кемпирдин сөзүнө таарынба дейт. Ирина келип калат. Ирина. Энеке, эмне болду? Татьяна. Эчтеме болгон жок, өзүм эле. Ирина. Эмне ыйладыңыз? Татьяна. Ыйлабай турган жорук болуп жатабы?
башыбызда турган кара күнчү, бул түн күнгө айланганда энең күлөт балам. Ирина, атамдын кайратын көрдүң мени? Өзү команда берет. Татьяна, атаң жакшы, өзү команда кылууга кетти. Көрдүм. Ирина, Петя кайда? Татьяна, Петя да кетти. Мен сени күтүп калып калдым. Ичкирип жиберип, ооба, мен сени күтүп калып калдым дейт. Ирина, ыйлабачы энеке, мени капа кылба. Капа болсом жүрөгүм жаман болуп кетчү болду. Мен өзүм үчүн эмес, бир боорлор үчүн, эс селосун бошотуу үчүн баратам. Бирок өмүрүн эл үчүн ардаган кызың үчүн капа болбу деп өбүшүп, кош энеке деп коштошуп шарт чыгып жөнөйт. Татьяна, Ирина ичкире кулап кетет. Ирина энеке деп тургузуп, эмне деп абалына тынчсызданат. Татьяна, эчтеке эмес, жөн эле. Сенин өмүрүңдөн коркуп жатам. Бирок туура айттың. Эл үчүн өлгөн кишиге киши кайгырбайт. Маңдайынан өөп, баргын балам, бактылуу бол, жеңиш менен кел дейт. Ирина, эне, кетенчиктей өңүңдө бир шумдуктун белгиси турат. Эгер менин энем болсоң, айт чыныңды дейт. Татьяна, эгер менин кызым болсоң, кечикпей жөнө. Ирина, ой энеке. Энесин тегерене карап туруп, Петя жаткан эшикке карай атылат. Татьяна, тарт кайра. Ирина шарт кирип кетет. Татьяна мелтиреп карап турат. Тынымдан кийин Ирина акырын басып чыгат. Ал ыйлабайт, бирок массымал эшикке чыгып кетет. Татьяна Петянын үстүнө кирип кетет. Ичкирген үн угулат. Немецтик карательный отряддын начальниги Марк Артурдун кабинети. Стол, стул, телефон, бет маңдайында чоң терезе, эшик, эки капталында 2ден 4 эшик. Бардыгында штору бар. Марк Артур телефон менен сүйлөшүп жатат. Эргард карап турат. Мезгил түн, электр күйгөн. Марк Артур телефон менен ооба. Железновдун отрядын талкалоодо мен өзүм жол башчылык кылдым. Өтө чебердик жана билгиштик менен операция жасоом аркасында Чапаев отрядынын командири Казаченко баштаган бир канчасы өлтүрүлдү. Албетте, башчысы өлгөндөн кийин башкалары качып кетери талашсыз эмеспи? Түндө өтө караңгы болгондуктан Железновду колго түшүрө албай калдык. Бирок ошол жарадар болуп барып жаткан жеринде өлдү деген кабар алдык. Кызы Иринаны дагы колго түшүрүп алдык. Башка партизандар таптырбай кетти. Иш жаман эмес. 1-2 күндүн ичинде бул участкадагы партизандарды жок кылабыз. Ия, Иринаны өлтүрбөй бизге жибергиле дейсизби? Жакшы болот. Ия, Волковдун айтуусу боюнча болжогондо партизандар эртеңки түнү же бүрсү күнү биздин штабка кол салышмак. Ооба, алардын максаты бизди талкалап, селону жана камактагыларды бошотуп алышмакчы. Ия, камактагыларды бүгүн бир аздан кийин атабыз. Жумуш кылуудан такыр баш тартышты. Эч нерсе айтышпай койду. Албетте андайлар менен убара болуштун кереги жок. Эмне? Ок коротпой эле. Ошол камалган үйүнөбү? Жарайт. Рахмат, чоң кубанычтамын дейт. Артур, бул сыйлыгыңыз үчүн дагы милдеттүүмүн. Кошуңуз деп трубканы коюп, Эргард экөөбүздү чоң сыйлыктар менен сыйлайбыз дешет го дейт. Эргард, ошондойбу? Марк Артур, эртең саат 12ден штабка барабыз. Эргард, абдан жакшы. Марк Артур, партизандардын сыры бизге белгилүү. Абдан сак болуу керек. Селонун көчөлөрүнөн түнкү саат 9дан кийин эч ким жүргүзүлбөсүн. Эгер уруксаатсыз жүргөндөр болсо, дал ошол жерде атып салгыла. Эргард чес берип, жарайт дейт. Марк Артур, орустар чабуул коюп, биздин армия чегинген сайын бул жердеги партизандар күчөп жатат. Алардын көздөгөндөрү ушул село. Анткени бул селонун стратегиялык мааниси зор. Алар эч нерсеге карабай туруп чабуул коюшу мүмкүн. Ошондуктан көмө турган жер казылып бүтсө, камактагылардын бардыгын жок кылгыла. Бирок бир дагы ок чыгарылбасын.
Эргард: анда кандай, газ менен тумчуктуруппу? Марк Артур: газбы, канжарбы, муунтуппу, аны сиз билүүгө тийишсиз, бирок эч кандай чуу чыкпасын. Эргард: жарайт дейт. Марк Артур: бирок партизандар эстен чыкпасын, дайым даяр тургула дейт. Эргард: жарайт. Марк Артур: согуштун абалы кыйын, сенден жашыра турган эчтеме жок. Биздин армия артта кылчактабай келе жатышкансыйт. Анын үстүнө бул участкадагы партизандар күчөдө. 1908 бизге качып барган Волков ишке жарайбы деген, андан дагы эчтеме чыкпады. Эргард: ал бүгүн кабар бериш керек эле. Эмгиче эч кабар жок. Экинчи офицер өтө шаша келип: господин майор, таң каларлык бир окуя деп кабар салат. Эргард: чоочуй, кандайча дейт. Экинчи офицер: сиздердин тапшырма боюнча мен өзүмдүн солдаттарым менен айтылган жерде карап турган элем. Марк Артур: анан? Экинчи офицер: аңгыча болбой бирөө келе калды. Эргард: кош. Экинчи офицер: кээде мүргүп, кээде жыгылып, кээде эмне үчүндүр кыйкыргансып сүйлөйт. Эргард: кош. Экинчи офицер: биз аңдып жатып калдык. Айлана жымжырт, аңгыча биздин солдаттардын бирөө жөтөлүп жиберди. Менин ачуум келе түштү. Марк Артур: кыскартып айт. Экинчи офицер чест берип: какая? Ильяс колго түштү. Эргард: Ильяс? Марк Артур: Ильяс колго түштү. Экинчи офицер ооба дейт. Марк Артур: жалган деп ишенбейт. Экинчи офицер: ырас өзү келип колго түшүп берди. Марк Артур: жок, кандай болушу мүмкүн эмес. Биз менен жанын аябай урушуп, бир канча адамдарыбызды кырган советтик офицер эми өзү келип колго түшүп берчүбү? Бул жаңылыш, башка бирөө Ильястын атын сатып келгендир. Эргард: колго түшүп берсе сонун болор эле демекчи, бирок ал колго түшпөйт. Марк Артур: ал өзү келип эмес, тирүү колго түшпөйт. Эргард: андайлар өзүн өзү атып салат. Экинчи офицер: өлөйүн, колго түшүп берди. Силерге эч нерсе айтпайм. Мени кыйнабай господин Марк Артурдун өзүнө алып баргыла. Эгер ал менин шартыма чыдаса, бардык сырды айтып берем дейт. Марк Артур: ал эми кайда? Экинчи офицер: эшикке алып келдик. Марк Артур: алып киргиле бери дейт. Экинчи офицер: жарайт деп чыгып кетет. Эргард: эмне үчүн колго түшүп бергенине таң калам. Марк Артур: штабты качан басып алуу жөнүндөгү планын айтса, аны далилдеп картасын көрсөтсө жана бир катар керектүү нерселерди өзү айтып берсе, анда Ильяска аз гана ишенүүгө болот. Ошондо дагы сак болуу керек. Эргард: ырас өтө чеберчилик керек. Марк Артур: ал жагын мен өзүм билем. Экинчи офицер: мына Ильяс, господин майор. Ильяс: саламатсыздарбы деп учурашат. Марк Артур: кош, сүйлөңүз. Ильяс: мен сизге келдим, господин майор. Марк Артур: кандай себеп менен? Ильяс: согуш башталгандан бери силерге каршы күрөш жүргүзүп келдим. Марк Артур: аны билебиз. Өтө амалдуу жана биз үчүн коркунучтуу адамдардын бири болгонуңуз дагы белгилүү. Ильяс: силердин алдыңарда менин күнөөм көп. Марк Артур: ал өзүнөн өзү түшүнүктүү. Ильяс: биздин эмне кылып жатканыбызды Волковдон толук түшүнгөндүрсүз. Марк Артур: мен эч кандай Волковыңды билбейм. Ильяс: господин майор, мени менен чын сүйлөшүп, партизандар жөнүндө маалым ката алам десеңиз, индеецтердин фокусун таштап сүйлөңүз. Волков силердин адам экенин жакшы билем. Марк Артур: кош. Ильяс: эгер менин айтканыма ишенгеңер келбей турса, анда келжирешип сүйлөшүп отурбайм. Марк Артур чөнтөгүнөн карточка алып: сен Ильяс Абдраимович Дүйшеев экениңе мына бул сүрөтүңгүбү? Ильяс: муну кайдан алдыңыз? Марк Артур: бир өлгөн партизандын чөнтөгүнөн. Кана, кыска сүйлөшөлү. Ильяс: мен макул. Марк Артур: эмне үчүн өзүң келип колго түштүң? Ильяс: себеби мындай,
Биринчиден ишенген кишим Железнов оор жарадар болуп барып өлдү. Экинчиден биздин партизандар арасы Железнов өлгөндөн кийин бузула баштады. Мындан 2 саат мурун 150 партизан бул штабка кол салуу үчүн бөлүнүп кетти. Үчүнчүдөн Лебедев деген экөөбүз даража талашып уруштук. Төртүнчүдөн сүйгөн кызым Ирина силердин колго түштү. Бешинчиден партизандык турмуш жадатты. Алтынчыдан алар мени өлтүрмөк болушту. Марк Артур. Демек сиз биротоло биз тарапка өткөнүңүзбү? Ильяс. Дал ошондой, господин майор. Марк Артур. Аныңыз рас болсо, бардык сырды айтасыз го? Ильяс. Айтам дейт. Марк Артур. Кош, аракет кылуу планыңыздар кандай? Ильяс. Господин майор, силер менен шартыма чыдасаңыздар гана айтам. Эргард. Кандай шарт? Марк Артур. Айтып көрчү. Ильяс. Менин кылган күнөөлөрүмдү кечиргиле. Иринаны өлүмдөн куткарып, мага баш коштургула дагы, өзүңөр каалаган бир кыштакка койгула. Мындан башка мен эч нерсе тилебейм. Марк Артур. Албетте, бул шартты орундата алабыз. Бирок сырыңды алды менен айт. Ильяс. Жок, Иринаны көрсөтүп, жанымды аман калтырам деп далилдүү документ берсеңиз гана айтам. Мында келип колго түшүп отурганым жашоо үчүн жана Ирина үчүн. Марк Артур. Жарайт дейт. Иринаны алып келгиле. Эргардка карап, менин атыман келишим жаз. Өзүм кол коюп печать басам деп. Ильяска кош эми айта бериңиз деп сөзүн улайт. Ильяс. Менин бул тилегимди орундатсаңыздар, сырды айтуу мындай турсун, партизандардын калдыгын жок кылышууга туурадан туура жол башчылык кылам. Марк Артур. Эгер айткан сөзүңүздү иш менен көрсөтсөңүз, бардыгы болот. Иринаны алып келишет. Ильяс. Жаным Ирина. Кучактамак болот. Ирина. Тарт колуңду дейт. Ильяс. Жаным, эмне болду сага? Ирина. Жалынып жабышпа. Мен сенин ким экениңди тааныбайм. Ильяс. Господин майор, сиздин алдыңызда туруп, сүйгөн кызым менен ачык сүйлөшүп, бир пикирге келишүүгө уруксаат кылыңыз. Марк Артур. Уруксаат дейт. Ильяс. Жаным Ирина, сен үчүн өзүм келип колго түшкөнүмдү түшүн. Жалгыз сен үчүн, сага берип жүргөн убадам үчүн. Дал ушул минутадан тартып, мени да, өзүңдү да совет адамы эмес деп эсепте. Ирина. Жакындаба дейт. Марк Артур. Кыскарта сүйлөшүңүздөр. Ильяс. Мага ишенбейсиңби? Марк Артурга господин майор дейт, сөз арасына кошуп. Сиздер мага ишенбеген сыяктуу, Ирина дагы мага ишенбей, мага сырын айтпай жатат. Ошондуктан мен бардыгын сизге айтайын. Ирина. Албетте, тааныбаган адамды тааныбайм дейт да. А сен маскаралык кылып, мага жабышпай, өзүң кандай билсең, дал ошондой чокуна бер. Ильяс. Господин майор, жакшылап угуп туруңуз. Сиздер камакка алгандардын арасында партизандардын мүлкүн каткандар бар. Марк Артур. Кандай мүлк? Ильяс. Ок, дары, мылтык, автомат жана башка көп сандаган буюмдар. Марк Артур. Сен алардын аты жөнүн билесиңби? Ильяс. Өңүнөн гана тааныйм. Марк Артур. Андай болсо ушул адамдарды Эргардка көрсөтүп бере аласыңбы? Ильяс. Көрсөтөм, жүрүңүз деп. Эргард экөө чыгып кетишет. Ирина. Өзүнчө. Бул кандай иш? Амал менен келип немецтерди алдап жатышат го десем, биздин каптырган мүлктөрдү айтып жатканы кандай? Өзү келип колго түшүп бергени кандай? Бүгүн өзү команда берип камактагыларды куткармак эмес беле? Же чындап эле көңүлү бузулганбы? Марк Артур. Өзүнчө. Жок, бул эчтеме эмес. Биздин штабты кайсы күнү кантип басып алуу жөнүндөгү планын далилдеп айтмайынча ишенбейм. Ошондо дагы сак болуу керек. Мүмкүн өлүмгө башын байлап, бизди бир бале кылууга келгендир. Эгер Ильяс чыны менен бизге берилип, бардык сырын айтып, биздин участкадагы партизандарды такыр жоготууга жардам беришсе, мен кандай бактылуу болор элем? Сыйлыктар мындай турсун,
даражам жогору көтөрүлүп кадырлуу болор элем. Телефонду алып сүйлөшө баштайт. Алло, генералды берсеңиз? Господин генерал, Дүйшеевди колго түшүрүп алдым. Айласын кетирип колго түшүрдүк. Азыр биздин колдо. А Ирина болсо, кыштакка кирип келе жаткан жеринде атышып анан колго түштү. Дүйшеев бардык сырды айтып берем дейт. 2 саатта экөөнү тең сизге жеткирем. Жарайт дейт. Ильяс менен Эргард кирип калат. Ильяс, кубанычтуу бардыгын көрсөттүм, господин майор дейт. Марк Артур, кимдер экен? Эргард, кагазын карай. Белоусов, Антонова, Александрова, Ирина. Ильяс, анда Ильяс. Жаным Ирина, бардыгы сен үчүн жана өз жанымды коргоо үчүн болуп жаткандыгына түшүн деп кучактамак болот. Ирина, жаакка чаап, Родинанын жүзү карасы дейт. Ильяс, кетенчиктеп таңдана, Иринушка дейт. Ирина, сендей уятсыздарга өлүм. Ильяс, Ирина, бул кандай чагылыгың? Мени сүйбөйсүңбү? Ирина, сени шерменделик өлүм гана сүйсүн. Ильяс, Иринушка дейт. Ирина, көрсөтпө жүзүңдү деп жини кашаят. Ильяс, сени мен сүйөм, ошондуктан дагы башка сырларды айтам. Бир бутун чечип таманынан карта алып көрсөтүп, мына, силердин штабты басуу жөнүндөгү биздин план. Бул планды жасаганда Ирина дагы бар болчу. Ирина картаны карап, акмак дейт. Картаны чала чапчы жыгылып кетет. Марк Артур, кош. Ильяс, мына көрдүңүзбү? Бардыгы ачык көрсөтүлгөн. Менин бул сырымдын чындыгына Иринанын ушул минуталардагы көрүнүшү картаны талашканы далил боло алат. Марк Артур, штабка качан чабуул жасамак элеңер? Ильяс, эмки жумага чейин дегенбиз, бирок ал план өзгөрдү. Бүгүн түнү саат 12-де чабуул коюшат. Марк Артур, саатын карап, дагы жарым сааттан кийинби? Ильяс, ооба дейт. Эргард, бул токой тарап ыңгайлуу турганда, эмне үчүн бул токою жок ачык тараптан чабуул жасамак элеңер? Ильяс, силер токой тараптан шекшип, бардык куралыңар менен бул токой тарапты мыкты чыңдагансыңар. Бул талаа тарапта бир гана пулеметуңар бар. Марк Артур, кантип билдиңер? Ильяс, силерде уборщица болуп иштеген Наташа деген аял аркылуу. Картага карап, партизандардын аты бар эмеспи? Силердин күч бул тараптан мында келгиче. Алар келип силердин штабты басып калат. Чынында бул токой тараптан бир партизан да келбейт. Марк Артур, жок, ишенбейм. Ирина турат. Ильяс, ишенесиз, господин майор. Ак ниетим менен силерге келип сырымды айтып отурганга да ишенесиз. Алыстан мылтык үнү угулуп калат, мына. Эргард, бул кандай мылтык үнү? Ильяс, мына бул ортодогу партизандар бөлүгү 2 флангасындагы бөлүктөрүнө кабар берип жатат. Телефонуңар дагы үзүлдү. Ишенбесеңер угуп көргүлө. Марк Артур трубканы алып, алло, үйлөп дагы алло дейт. Демек, картада көрсөтүлгөн пландар өзгөрүлбөй аткарылабы? Ильяс, өзгөртө тургандардын бардыгы өлдү. Калгандары колуңуздарда. Андагылардын кимиси өзгөртөт дейсиз? Марк Артур, Эргард менен экинчи офицерди четтеде. Мунун айткандары чын сыяктанып жатат, бирок ишенүүгө болбойт. Экинчи офицерге. Офицерлерге айтыңыз, минут эмес, ар бир секунд сайын даяр болушсун. Школдогу жана станциядагы бөлүмдөргө айтыңыз, сак болушсун. Экинчи офицер жарайт деп чыгып кетет. Марк Артур, Эргардка карап, сиз барып, камакта отургандардын бирин койбой жок кылыңыз. Эргард жарайт дейт. Ильяс, баса дагы бир шумдук иш бар. Эргард, кандай иш? Ильяс, партизандардын башкы командачысынан бизге бир канча сонун документтер жана бир карта келген. Ал картада Кызыл армия кандай аракет кылат,
аларга жардам берүү үчүн партизандар кандай аракет кылуу керек экендиги толук көрсөтүлгөн. Эгер карта менен документтерди таптырып алсаңар, Кызыл армияны бир кадам алга жылдырбай бардык партизандарды жөн эле ийинге капкан салгандай жок кылууга болот. Марк Артур. Ал карта кайда? Ильяс. Аларды каткан киши силердин колго түшкөн деп уккамын. Мындан 2 күнү мурун. Бирок ал ким экенин Ирина айтып берет. Ирина. Эх, уятсыз, намыссыз. Родинанын бети карасы. Марк Артур. Кимде экенин айтып бериңиз. Эргардка карап. Бул экөөнү дароо тиги жакка жүрөт. Машина камда деп. Эргардка айтып, буйрук берет. Ирина өзү айтып берет. Мен эч нерсе билбейм. Марк Артур. Наганын сууруп, 1 минуттан ичинде айтасыз. Эгер айтпасаңыз, өлөсүз. Ильяс, өзүң айт, же айттыр. Ильяс, айттырайын, господин майор. Иринанын алдына чөгүлүп, жаным Ирина, айтып бер, өлбөй аман калабыз, бактылуу болобуз, тилекке жетебиз. Макул де жаным, деп жалынат. Ирина ачуулуу түр менен. Намыссыз бети кара. Кыргыз эли эмес, бүткүл Совет элинин наамын булгаган арсыз акмак, коён жүрөк коркок, сага өлүм, бетине түкүрүп жиберет. Ильяс, сага өлүм? Ачылуу, мен сага айттырам. Жөн гана айттырбайм. Тарамышыңды тарап, этиңди кымындайдан кескилеп отуруп айттырам. Ыйламсырап ошордуу мен жанымдай жакшы көргөн кызыман ажыраганым ушубу? Мына, господин майор, көз алдыңда сүйгөн кызыман ажырадым. Ирина жок, Ирина өлдү. Ирина сырын айтпаса, Ильяс дагы өлөт. Бирок Ильяс өз милдетин алдыңызда аткарат, господин майор. Марк Артур ачууланып, убакыттар, тез сүйлөгүлө. Эгер мен 3 дегенди айтпасаңар, экөөңдү тең атам. Нагасын сууруп, 1 деп санап баштайт. Ильяс, баса айткандай, господин майор, картаны карап, мына бул жерден танктар келет, сиз ушуну мыктасаңыз болот. Марк Артур, эче танк? Ильяс, 3 отрядта 2 танктан бар. Кечеги түнү парашют менен башкы командач тарабынан таштаттырылган. Марк Артур, Иринага карап, тез айт, атып салам деп коркутат. Ирина боюн түзөп, карабай, ата бер дейт. Ильяс, жаным Ирина, айтып бер, бактылуу болобуз. Эмне үчүн өз жаныңдан өзүң аша кечесиң? Марк Артур, 1, 2, кызыл ракета атылат. Үйдүн ичи кызара түшөт дагы жок болот. Бул эмненин белгиси? Ильяс, картаны карап, кайсы дейт. Марк Артур, тиги атылган кызыл ракет, Замбиректин үнү чыгат. Ильяс, ал мына мындай дегени. Шап наганын жулуп алат. Марк Артур колун көтөрүп, Ильяс, бул эмнең дейт. Ильяс, бул өч. Алыстан ураалаган үндөр угулат. Тигине уктуңбу? Бул өч. Колун байла, Ирина. Ирина таңданып, Ильяс дейт. Колун байлайт. Экинчи офицер чуркап келет. Экинчи офицер ким атты дейт. Ильяс, атаңнын башы атты. Атат тапанчасын Иринага берип, жүрүңүз, Родинанын өч алгыштары деп чуркап кетишет. Ирина, өңүнбү же түшүнбү? Мылтык үндөрү жакындоо менен ураалаган үндөр жакындайт. Алы жаны калбай экинчи офицер келет. Экинчи офицер, господин майор, Ильяс калп айтат, туш-туштан келе жатышат. Аңгыча кирип келишет. Ирина, көтөр колуңду. Экинчи офицер, колун көтөрүп, Ильяс калп айтыптыр. Партизандар бардык жактан келе атышат. Ирина, эң сонун болуптур. Атат, сырттан ураалаган үндөр көбөйүп жакындайт. Камакка отургандардын кубанычтуу чуусу чыгат. Раиса, жашасын кызыл партизандар. Ураалаган чуу. Ильяс, сырттан колуңарга эмне тийсе, ошону менен жарактан кыла дейт. Үндөр, табабыз жаракты. Жүргүлө, эркиндиктин шумкарлары.
уураалаган калың чуу угулуп кайра алыстап барат. Атыш тынымсыз жүрүп турат. Бара-бара үндөр алыстап, сырттан шашып Эргард кирип калат. Эргард, бул кандай шумдук? Ирина, көтөр колуңду дейт. Эргард ыйламсырап, садаган Ирина дейт. Ирина, адамдын жүзү кара шерменделери. Шумдукту көз караш менен баса келип, наганын маңдайына такап, Петяны жана башка бир боорлорду өлтүрдүңөр беле дейт. Эргард, жок, тегине Петя. Ирина жалткырай бергенде, чап этип тапанчага жармашат. Экөө атышат, бирин-бири басат. Ирина наганды колунан чыгарбайт. Эргард сол колу менен Иринанын колундагы наганын кармап, оң колу менен канжарын алып сайгысы келет. Ирина сол колу менен Эргардтын оң колуна жармашат. Дагы бир эшиктен Раиса кирет. Раиса, силер ким? Ирина, Раиса деп тааныштырат. Раиса Эргардты жыга тартып, сен ким дейт. Ирина, көтөр колуңду. Раиса, ал жарактарын. Раиса канжарын наганын алып, калп айтпасам, сиз менен көрүштүк беле деп жаакка чабат. Арытан Татьяна келип калат. Татьяна, токтогула дейт. Ирина хенекелейт. Татьяна кучактаган Иринага карабайт. Башын сылайт дагы көзүн Эргардтан албайт. Акырын келип, муунтуп жиберчүдөй болуп туруп, кайыр, сен дейтке колумду булгабаймын. Асынган наганын алып, бас, сен экөөбүз жеке сүйлөшөлү. Акырын айдап чыгып кетет. Раиса артынан кошо басат. Экинчи тараптан Ильяс кирип келет. Ирина, жаным Ильяс дейт. Ильяс катаалданып, тарт колуңду. Родинанын чыкканчысы, коен жүрөк коркогу деп күлүмсүрөйт. Ирина Родинанын чыныгы уулу деп кучактайт, өбүшөт. Железнов менен дагы башка партизандар киришет. Железнов, о менин кыраан бүркүттөрүм, Ирина, Раиса, Ильяс дөбөт. Эми көпүрөгө карай жүргүлө. Сиздер кыргыз элинин белгилүү жазуучусу Касымалы Жантөшевдин «Өч» драмасын уктуңуздар. Окуган Кипариса Сурахманова.